Ассаламу алейкум, урматтуу Нур Спорт KG YouTube каналы көрүүчү мекендештер, агалар, инилер, жалпы ата бабабыздан калган улуттук оюнубузду сүйүүчү көрөрмандар. Бүгүн, Кудай буйруса, үчүнчү бөлүмдү көрө аласыздар. Бул видеолорду биз менен бөлүшкөн Мурас Медиага ыраазычылык билдирем жана бул видеолорду толук версиясын биздин каналдан гана көрө аласыздар. Ийне жибине чейин тартылган, баары ачык көрсөтүлөт, туугандар. Андыктан үчүнчү бөлүмгө көңүл буруңуздар. Міне, осындай жақсы байторыдай жақсы аттар біте берсін. Бүгін, міне, табан тіреп, алтын бастарын осы жерге, міне, домалатып келген игі жақсыларға да Құда қаласа байторыдай аттар нәсіп етсін дейміз, ағайын. Асылбек ағамыздың, міне, тойындай той нәсіп етсін сіздерге. Баршаларыңызға рахмет. Бүгін, міне, көрермен болып, осындай көкпарымызды қыздырып, жанашырлық білдіріп, жалпы, міне, дауыс көтеріп, көкпарымыздың дамуына үлес қосып жатқан, міне, көрермендер, сіздерге де осындай той жұғысты болсын дейміз, ағайын. Бес өгіз салым, көкпар көтеріліп кетті. Дронды жақындатыңыздар, дронды жақындатыңыздар, дронды салым. Аны чабамыз, достар. Чабамыз. Borish beshta dona. Qaytish bir tuya, bir to'y. Harakat qilinglar, polvonlar. Qani, qani. Qani, boryapti pastga qarab. Borish beshta dona. Beshta dona borish. Beshta dona. Қабыл, мұраты асыл, қонысы қойлы, елі тойлы болсын дейміз. Бүгін, міне, Ұлан асыр той беріп, еліне, міне, ақ қалпақты жариялап, ақ қалпақтың, міне, құрметіне осынша осындай той беріп жатқан Асылбек ағамыз 100 жасасын дейміз, құрметті ағайындар. Баршаларыңызға осындай той нәсіп етсін. Той көріңіздер. Сіздер де, міне, бүгінгі игі жақсылар, табандарыңыздан түк тұрып, алтын бастарыңызды домалатып, бүгінгі қуанышқа келген игі жақсылар, сіздерге де айтарымыз: той көріңіздер, тойға жетіңіздер, бар болыңыздар, нар болыңыздар, тек, міне, көргендеріңіз жақсылық болсын деп, міне, көрермен ағайындарға осылай той иелерінің атынан тілек айтамыз, ағайын. Енді мынау бір азамат той береді, мың азамат соған, міне, келіп тойына қызмет жасайды. Бұл қызмет, әрине, міне, сол тойға келіп, тыныш келіп, тыныш кетіп, жанжал көтермей, үйлеріңізге аман есен барып алсаңыздар, соның өзі Асылбек ағамыз үшін үлкен құрмет, құрметті ағайын. Сондықтан, міне, бүгін табан тіреп, осындай, міне, біреудің қуанышына келіп, төбе көрсеткеннің өзі, қатарлыға келіп, міне, жақсылықтың жаршысы, асық алшы болып жатқан әулеттің, міне, қуанышына қуаныш құтты болсын деп, міне, көрермен болудың өзі бір құрмет, ағайын. Өйткені, міне, бізге де осындай той нәсіп етсін деп, нәсіп Алладан, ниет пенде деген, жақсы ниетпенен келгеннің өзі бір үлкен қуаныш. Сондықтан мен айтайын деп жатқаным, жалпы, міне, игі жақсылар, алтын бастарыңызды бүгінгі тойға көрсетіп, қара табандарыңызды осындай, міне, қуанышқа арнап келген игі жақсылар, сіздерге де, міне, осындай той жұғысты болсын дейміз. Өстіп, міне, бір сайдың шаңын шығарып, көкпар беріңіздер, елден бата алыңыздар. Өскелең ұрпаққа өнеге болатын, міне, Асылбек ағамыздың, міне, ұлан асыр тойы, көрермен ағайындар, сіздерге де жұғысты болсын дейміз. Ana. Qani, yuqoriga bir tuya, bir toy. Bir tuya, bir toyga chopasizlar, polvonlar. Bir tuya, bir toy. Yuqoriga chopasizlar, yigitlar. Ана, баскы hisob bo'ldi. Басқы мәреге салым салынды, төрешілердің мына салым салынды деп рацияменен хабарлап жатыр. Қазір кім салғанын айтатын боламыз. Tashi polvon. Tashi polvon. Таши палуан, Таши палуан қазіргі салымды, міне, бес өгіз салымды Таши палуан салды. Аты білетін Арзайлар. боламыз. Tashi polvon. Ташыдың ба, Таши? Ой, балбан бара келди, бар болсун. Айтчы, эми бир жар салалы. Таши кай жердин кулуну, кимдин уулу? Кара Кулжанын кулуну, такымдагы тулпар. Ат. Алмаз акенин, Юрфа акенин Дизель деген тулпары менен таштады. Ташиге бир кол чаап коюңуздар. Байге кут болсун. Беш торпок байге менен сыйланды. Ой, кол чабуулар барбы? Кара Кулжанын кулуну. Мынандай сонун беш торпок менен эмгеги таанылып даңкталды. Жигитсиң. Міне, таза салым, құрметті ағайындар, таза салым. Таше палуан салды. Таше палуан ат Алмас мырзаның Дизель есімді сәйгүлігіменен қазіргі, міне, бес өгіз салымды Таше палуан салды. Салым құтты болсын деп бір қол соғып, қошеметтеп қояйық, құрметті ағайындар. Кол чабуу менен узаталы. Марабаттайлы. Байгели бол, ат үстүндө аман бол. Атанын сыймыктуу уулу болдуң. Tashi polvon. Almaz akamiz otlari bilan beshta donaga Taşı, tashladi. Taşı, бері келгім. Бир минут келип койчу. Бара келди, бара келди. Ош областы, Каракулжа районунун палбаны. Таши палбан! Оматыңды берсин, Таши, кыргыздын жылдызы, кыргыздын сыймыгы. Таши палбан мына ийгиликке жетип атат. Таши экөөм айтып атат, кармажы. Бир өзүңүз мактап коюңчу, үйрөнүп калыпмын дейт. Бир дуа берели Таш палбанга. Амин. Таши палбан, элибиздин, журтубуздун бактысына сендей кыргыз элинде палбан көп болсун. Аллахым ден соолугуңду узак кылсын. Сенин атаңа рахмат, сендей ушундай палбан баланы тарбиялап, ат үстүндө ойнотуп, ушундай мына кыргыздын желегине дүйнө жүзүнө айланып, бул жагы мына Саудовская Аравия, бул жагы Казакстан, бул жагы Ташкентке барып чаап атасыңар. Кыргыз элиде ушундай тойлор көп болсун. Эли журтубузда аманчылык болсун. Минген атың күлүк болсун, билегиң күч болсун, такым баскан такымың бекем болсун, укам, амин. Аллаху акбар. Бара келди. Айтқандарыңыз келсин. Ассаламу алейкум, палвандар, көкбөрү сүйүүчүлөр. Мен өзүмү мактап кой дегеним жок. Карим аканы алып барганына тан бериш керек. Өзүңүз алып барбайсызбы деп айттым. Рахмат, Таши. Той ээлери, Алла ыраазы болсун. Жерде Өзбекстандан, Казакстандан келген коноктор, Алла ыраазы болсун. Улак сонун өтүп атат. Рахмат. Омен, айтқандарыңыз келсин, рахмет. Карим ажы, бар болуңуз. Мынандай сонун кубаттап, бөксө жерди толтуруп кеттиңиз. Кайра эми оюн талаасын аттангыла эми. Келишиң бир төө, бир тай менен байге күтүп турат сени, балбан. Барышың бир төө, бир тай. Кеттик анда эмесе, кылымдарды карыта ат үстүндө карлыкка моюн сунбай жөнөйлү эми. Әрекеттеріңізді жасаңыздар, шабандоздар, мына. Таши шабандоз, міне, қазіргі бес тана салымды, бес өгіз салымды Таши палуан салды. Өздеріңіз көріп куә болдыңыздар, міне, таза тақымменен Таши шабандоз Алмас мырзаның Дизель есімді сәйгүлігіменен Таши шабандоздың салғанын көрдік. Бір түйе, бір тай келетіндеріңіз ендігі жерде әрекеттеріңізді жасаңыздар, шабандоздар, міне. Жолду басып арбыткан, келгениң бир төө, бир тай күтүп турганы сени. Көзөмөлдөгөн максатыңа жеткин, балбан. Барганың бир төө, бир тай. Казынадан мына Асылбек байкебиздин, акебиздин момундай зоболосу көтөрүлгөн мартабалуу тоюнда жеңилин жерден көтөрүп, баталуу болгула, балбандар. Кеттик, айдадык, кайра токтобойбуз. Алдыңыздарда момундай баталуу аталар турганда, тоо болсо да тешип өткүлө, балбандар. Жигитчиликтин мойнундагы парызы келип аманчылык сураш, эсенчиликти тилеш, аман эсендикте болуш. Бешөөнүн мына беш манжа башка болгону менен, эми Алла насип этип, өзбек бир туугандарга дагы байге насип этсин десеңиздер, кыргыздын ичинде эр токумду атпаткан керек болсо, бүкүн аалам сыя тургандай болгула. Бири бириңиздерди өйдө да өлөк, ылдыйда жөлөк болуңуздар. Аракеттериңизди жасаңыздар, шабандоздар, мына. Аракеттериңизди жасаңыздар, шабандоздар. Көршү мемлекеттен келген құрметті, міне, шабандоздар. Дилмурат балбанды көрүп жатырмыз, Бекабат, Ташкент, Бекабат, Дилмурат балбанды көрүп жатырмыз, аракеттериңизди жасаңыздар. Қазақстан Республикасынан, мына, Досжан палуан, Бағдәулет палуанның төбесін көріп жатырмыз, әрекеттеріңізді жасаңыздар. Әрекеттеріңізді жасаңыздар, шабандоздар, әрекеттеріңізді жасаңыздар. Кана, чабамыз, балбандар. Чабамыз. Барыш. Беште дона. Кайдасыз, бир түйө, бир той. Бир түйө, бир той, бир дона юкары. Бир тай, бир төп, бир торпок кошулду байгеге. Көрөнгөлү айда, эми арышынан жаңылбайт. Апам тиккен ак калпак, апанын ак сүтүн актай тургандай бол, балбан. Айда! Манас баратат. Манас Ниязов, Акула! Тойхананың аты, міне, таза тақым менен, міне, Манас Ниязов. Асылбек ағамыздың Акула есімді сәйгүлігіменен осы жерден көкпарды Манас Ниязов басып кеткен болатын. Мәреге жетті. Ой, бәрекелді, міне. Манас Ниязов. Манас Ниязов. Кел, Манас, жолду ачкыла, Манас. Жолду ачкыла, жигиттер, жолду ачкыла. Жол болсун, Манас, бир атанын уулдары, жанында Кыяз. Асылбек мырзанын акула тулпары менен бир тай, бир төө, бир торпок, кол чаап коюңуздар. Баракелде, баракелде, Асылбек мырзанын асыл тукуму мына акула менен таштады. Бир кол чаап койгула, бир атанын уулдары, тегеректеп калганчылары. Ниyaздын мына урпактары. Манас Ниязов. Ой, баракелде. Манас. Міне, Манас. Эки элдин ортосунда көпүрө, бир көзү казак, бир көзү кыргыз, ортосунда мурун мына өзбек болуп турган кезде ичиңде эр токумду атпаткан, атаны кубанткан, өңөргөн уулуң балбан болуп, кызың эки кокту колот сайма салып, уулуң урумга жетип, кызың кырымга жетип, Кыргызстандын туу чокусунда ат үстүндө бар бол. Омин. Әумин, айтқандарыңыз келсін. Қазіргі салымды міне тойхананың аты Асылбек. Асылбек ағамыздың атыменен бір түйе, екі өгізге тойхананың аты Асылбек ағамыздың Акула есімді сәйгүлігіменен Қырғызстан Республикасының міне көкпар әлемінде ойып алар орны бар Ниязовтар отбасының міне ұлы Манас Ниязов. Бір қол соғып, қошеметтеп қояйық, құрметті ағайындар. Міне, Манасжан, салым құтты болсын. Міне, шын тағымменен әдемілеп салып жатқан тойхананың аты міне өздеріңізге белгілі, Өзбекстан Республикасы, Қазақстан Республикасында міне салымды болып жүрген Асылбек ағамыздың аттары, Асылбек ағамыздың Акула есімді сәйгүлігіменен қазіргі салымды Манас Ниязов палуан салды. Міне, одан кейінгі салымды атайық, естірейік. Тай тұяқтан, адамзат құлақтан семіреді деген. Бір түйе, бір тананы барып аласың, бір түйе, бір тайды келіп аласың. Әрекеттеріңізді жасаңыздар, шабандоздар, міне. Төменгі мәреге бір түйе, бір тайды барып аласың, жоғарғы мәреге бір түйе, бір өгізді келіп аласың. Міне, әрекеттеріңізді жасаңыздар, шабандоздар. Әдемі, әдемі, әдемі. Міне, таши шабандоз, қазіргі салымды міне көкпарды жеңіл қылып тастағаннан кейінгі жерде міне әдемі тақыммен барған міне таши шабандоз, міне үстін салған Манас таши шабандоздар, міне әдемі шын тақымменен қазіргі салымды міне жаңағы салымға қол жеткізген таши шабандоз қайта салды. Бір қол соғып, қошеметтеп қойсаңыздар болады, ағайын. Міне, құрметті ағайындар, таши шабандоз, міне, таши шабандоз қазіргі салымды тәніде. Міне, таши шабандоз атты білейік, жаңа Алмас мырзаның атымен салған болатын. Қазіргі атта сол ат па? Алмас мырзаның Дизель есімді сәйгүлігіменен бүгінгі тойда екінші салымға қол жеткізіп жатқан міне таши палуанға бір қол соғып, қошеметтеп қояйық, құрметті ағайындар. Бір түйе, бір тай салым. Міне, Ташижан, құда қаласа, салымың құтты болсын. Міне, осындай әдемілеп салыңыздар. Міне, таши палуанға міне ел риза, төрешілер де риза. Міне, таши палуан Алмас мырзаның атыменен, аттың аты Дизель, міне, аттың аты Дизель. Алмас мырзаның Дизель есімді сәйгүлігіменен жаңа міне бес танаға салса, қазір бір түйе, бір тай салымға қол жеткізді, құрметті ағайындар. Алмаз мырзанын дизели менен мына бир тай бир төөгө ээ болгон жугуштуу болсун, балбандар. Ташинин азыркы байгеси сизде ыйгарымдуу болсун. Ой, этият болгула. Жаяулар, абайлаңыздар, жаяулар, абайлаңыздар, амандык Абайла. керек. Жаяулар, абайлаңыздар, жаяулар, абайлаңыздар. Жаяулар, абайлаңыздар, жаяулар, абайлаңыздар. Мекем бол, мына әдемі, әдемі тақымменен мына әдемілеп басқан шабандоз. Қырғызстан Республикасы. Бүгін міне дүбірлетіп той беріп жатқан Асылбек ағамыздың мына тойының салымдарын атап жатырмыз. Бір түйе, бір өгіз, бір түйе, бір өгіз. Әрекеттеріңізді жасаңыздар, міне төменгі мәре бір түйе, бір тай салымды Ташен шабандоз салды Алмас мырзаның Дизель есімді сәйгүлігіменен. Көкпар көтеріліп жүр, әрекеттеріңізді жасаңыздар, шабандоздар. Көкпар көтеріліп жүр, әрекеттеріңізді жасаңыздар, шабандоздар, міне. Көкпар көтеріліп жүр. Урматтуу мынау аламан дүрбөлөңдүн күйөрмандары, Жаштык командасы Тайказан курамындагы клубный команданын Арген Абдуллаев басып баратканына күбө болуп олтурабыз. Чап эми, Арген, жерене төшү түктүү, мүдүрүлбөй көздөгөн максатыңа жеткенге Алла насип этсин. Арген, Аргенди көрдүк, Арген баратат. Аргендин такымында мынан татынакай басып балбанчылыкта кайыш эмес. Мынауынан Аргендин эти эт эмес эле кайыш, сөөгү сөөк эмес эле темирдик бышыктыгын далилдеди. Мынабунча дододон алып чыгып оңой эмес. Баратасың. Көздөгөн максатка жет, Арген. Марал деген мырза, мына тулпарың керек болса, келип алып кет, мына трибунада турат. Марал, тулпарыңды алып кет. Ылдыйкы маарага барсаң, бир төө өркөчтү бир торпок күтүп атат сиздерди, балбандар. Ылдыйкы маарада бир төө, бир торпок сиздерди күтүп атат. Келди. Арген! Абдуллаев Арген, кол көтөр, Арген. Ой, бара келди, кел бери. Илгизге бер. Байгенин билетин Илгизге бер. Көкбөрү федерациянын жетекчиси Төлөбай уулу Илгиз. Арген! Аймакты айт, Арген. Жалал облусу, Сузак району. Карамар тайылынан кулуну Арген! Аргендин такымында тулпар кимдики, Арген, бери кара. Сүйүн Карасоолук Сүйүн мырзанын тулпары аты дагы кара суу менен таштады. Арген Абдуллаев, Арген, кол көтөр эми. Мабыреке жүрөктөн ыйман кетпей, момунча элдин жыйынтыгындай эме таза байгеге ээ болдуң. Акка умтула бер. Момунча кыргыздын калканы боло бер. Байгели бол ат үстүндө. Момундай оюндарда Асылбек байкеңдин, акеңдин жолун жолдогон. Көрөнгөлү бол. Калпагың менен, төбөң менен кыргыз элинин төбөсүндө боло бер. Амин. Каракулжа. Арген шабандоз салды. Қазіргі салымда Арген шабандоз Сүйін ағамыздың атыменен қазіргі салымда Арген шабандоз салды. Ассалому алейкум, кыргыз элим, эмне дейбиз? Силерге нет эле улак берип аткан болсоңуз, ака, палвандардын доолары түз тийсин, а? Үй бүлөңүздө эч качан жамандык болбосун, ака. Ушундай тойлор көп болсун, а? Рахмат сиздерге, күйөрмандар, Алла ыраазы болсун сиздерге. Кыз. Ылдыйга таштасаңыздар, бир төө, бир тай, бир торпок менен жолдойсуңар. Кеттик энди, арген, жугуштуу болсун, көрөнгөлүү болсун, айдай эме. Жолуң болсун. Мына аргендин жакшынакай эр азаматтын ичинде эр токумду атпаткан балбанчылыгын көрсөттү. Эми төмөн жака айдагысаңыздар, бир төө, бир торпок, бир тай сиздерди күтүп атат байгеде. Асылбек байкебиздин урматына мынандай Көк бөрү федерация Жалал Абад облусунун жетекчиси Төлөбай уулу Илгиздин мына демилгеси, калыстар менен биргеликте Өзбекстан, Казакстандан Жанка мырза келип, мынандай сонун мына эми көч бара бара Бул жактан баратат а дегенде, достор, аттын дүртүн карагылачы. Ой, ой, ой. Кара такым менен. Бир топ ызы чуу, чаң тополоңго салып өттү го. Мааранын башка тарабынан өтүп бараткан экен, достор. Бауыш Султанбековдун жалында, такымында улак баратат. Ой, ой, ой. Ал кезде марага жетпей, кайрадан сүрмө топ токтоткон экен улакты. Ой, ой, ой. Бир төө, бир тай, бир торпок күтүп атат. Текей. Мынау айландырып аткан балбандардын ортосунда Чамазы. деле бир шамал өтчүдөй эмес. Сонун мыкты деңгээлде баратасыңар. Мына эми көч бара бара түзөлдү. Жок, жок, Эми жок, достор. Манас Ниязов баштаган Жок, улак таши мына жерде таштаган таза кара такым менен келип, байгени маңдай тер таманакы менен татып атасыңар. Бар болгула, балбандар. Төмөнкү маарага бардың. Маарага ашыккан эмес, машыкканы жетет деп келдиң. Босогосунда турасың, балбандар. Азыр эми Алланын насиби менен Мына эми кыз Казакстан, Өзбекстан кошулуп олтурган Асылбек болуп байкебиздин, булакты түшүрүп Асылбек атканы бизге. акебиздин, Азырынча бир кыргыздын чыган уулунун мына аламан түшүрүп алды улакты. тоюна салым жасап аткан Көк бөрү федерациясы Жалал Абад облусу Төлөбай уулу Илгиздин демилгеси, мынандай сонун калыстар менен биргеликке иш алкага келип жетип олтурабыз. Агарып күндүн атканынан, кызарып күндүн батканына аламай, мынабу аламан байгеде момундай сонун бата менен жетип отурабыз. Алла насип этсе, Кудай буюрса, ашуунун туу чокусунун ар жагына агылып баратабыз. Байгели болгула. Байге алгандар баталы болгула, элге бата менен эл көгөргөн. Жаз маалында жер жарылып, чөп чыгып, карын айрылып, сүт чыккан, күндүн илимине нан бышкан күнгө жетип олтурабыз. Үчүнчү камера картинка койбойсуң. Міне, құрметті ағайындар, әрекеттеріңізді жасаңыздар. Бір түйе, бір тай, бір өгізді барып аласың қазіргі салымда. Әрекеттеріңізді Раз, два. жасаңыздар, құрметті ағайындар. Чыгып атабы? Әрекеттеріңізді жасаңыздар. Көкпар көтеріліп жатыр. Улак жерде, достор, Көкпар улантабыз. көтеріліп жатыр. Әп, көкпар көтеріліп жатыр. Мынакей, Әрекеттеріңізді улак жасаңыздар, көтөрүлүп, шабандоздар, ал көкпар кезде көтеріліп жатыр. Кызыл формачан Көкпар көтеріліп жатыр. балбан нуку. Жок, ал эмес. Ой, Көкпар Кыяз көтеріліп жатыр. Ниязов. Ооба, достор. Ай, әттеген ай, ат құлап жатыр, абайлаңыздар, жігіттер. Аттан жыгылып калган экен. Ат құлап жатыр, шаппаңыздар, жігіттер, ат құлап жатыр, шаппаңыздар. Ат тұрып кетсін, ат тұрып кетсін, жігіттер, аш. Улак жерде экен. Ләжі барынша ат құлағанда шаппаңыздар, жігіттер, ат тұрып кетсін. Өздеріңізге де зиян болады, жігіттер, ат тұрып кетсін. Эми бул жерден ары оюн талазын көздөй чыгарып койсо жакшы болмок. Абайлаңыздар, ат тұрып кетсін, жігіттер, шаппаңыздар. Карагыла, достор. Эй, балбандар, мынау ат кулаган ал акыбалы биздин башыбызда да турат. Түшкөн улак үчүн Мынау жыгылган атты көтөрүп коюңдар. Өйдөгө Өтө кызуу жүрүп ылдыйга аткан жөлөк учур. болуп койгула. Балбанды сыйлап, ат жыгылганды сүйөп койгула. Балбандар бекеринен айтып калбайт: бир салым салып кетпесек, бир мара кылып кетпесек, Турду. Төрт уктагандай туягы болбойбуз. жерге турду. Кайрадан Бирдемеге жетпегендей болуп барабыз үйгө депчи. Додонун арасында. Канча деген балбан аракет кылып атат. Медеш. Кыргыз Республикасында. Достор, бул кезде Медеш балбанды көрүп атабыз азыр биз. Момундай Бир шыйрактан кармап тартып аткан Медеш балбанбы? Медеш балбан артынан Чамдагыла эми, балбандар. жанында Сашкабы? Болгону жүзү тескери карап турган үчүн бизге көрүнбөй калып атат. Мына бул жакта кайнашып атат, көрдүңөр да. Бул жакта монитордон көрсөтүп атабыз. Ушул салымдын жетиши өтө оор болуп атат. Карап койгула, мынакей, улак сүрүлдү. Даяр мамиле менен. Улак сүрүлдү. Демилгеси менен аалам кең болсо да, үзөңгү бири бирине тийип турган ат Кимдин түшкөндө доссуңар, досчулуктун такымында экени бизге дагы деле мына ушундай көрүнбөй турат. Байгени алганга сонун жол түзүлдү. Эми жол шыдыр болсун, балбандар. Жолдошту көрүп атабыз, достор. Жолдош балбан, Жаштык командасынын оюнчусу Жолдош балбан жерге жатат жерде. улакты издеп жеңип атканын көрүп атабыз. Ой, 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 ой! Ой, кудай сактай көр! Эй, ат жыгылды, карап койгула, карап койгула, токтоткулачы. Мына үч ат катары менен жыгылып атат. Эй, балбандар, атанын уулдары, апанын ак сүтүн актай тургандар, ат жыгылган башыбызда турат. Карап койгула, жан жагыңарды көтөрүп койгула. Эми буну бул жерден кандай чыгарып кетет? Көкпар көтерілді. Өзбекстан Республикасының жас шабандозы Мирислам шабандоз көтерді көкпарды. Улак көтөрүлгөн. Ташкент, Ташкент, Өзбекстан, Ташкент, Мирислам жас шабандоз, Мирислам шабандоз көтерді көкпарды. Куйдуруп айналдыр Бекмурат, Делмурат балбан. Кылып аткан учуру. Куйдуруп айналдыр, Дилмуратжан. Меккен бол. Сейдалы балбан, достор, айлантып атат. Мирислам балуан, мекен бол. Ай, көкпар кермеде. Көкпар кермеде, әрекеттеріңізді жасаңыздар, шабандоздар, көкпар кермеде. Сейдалы айландырып атат, достор. Кайсыл аргымак? Прайд окшойт. Прайд аргымагы менен. Көкпар номері 7-ші. Ой, ой, өзү басты го Сейдалы балбан. Мынакей, кызыл тебетей, жашыл формачан ак боз аргымак менен, достор, Прайд, достор. Сейдалы балбандын жалында баратат улак. Ой, ой, Прайдтын мыктылыгын көргөнбүз бир топ жолу. Мына өтө сонун чыкты го. Мындан артык кандай болот? Ылдамдыкты карагыла, достор. Сейдалы балбан баратат, баратат мараны беттеп. Ат зорат экен. Салым болдубу? Мәреге жетти ме? Азыр кана, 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 көрөлүчү. Өттү. Бизге жакшы тарт беришти. Өтө мыкты салым болду. Баракелде дейбиз, куттуктайбыз, достор. Демек, улак жерге түшкөн экен. Атактуу Прайд, баракелде. Бір тай, бір түйе, бір өгіз деген. Сейдалы таштады, бир кол чаап койгула. Бир тай, бир Азыр борбордук трибунаны бизге көрсөтөт. Кубатталды. Буюрса. Таза чечим менен Сейдалы, кел. Байгени алып кет, кел төргө. Биринчи салымы. Балбан Сейдалы. Баяман балбандын бир тууган агасы Сейдалы балбан. Алай, император, 5 жылдыз. Алай. Азыр Сейдалы Прайд, келсе, достор, бир топ, бир топ такымындагы Ата Азияга тараган ээсин бир аргымактарды тарбиялаган Сейдалы ааламга балбан. жар салалы, Сейдалы. Баракелде, мыкты дейбиз, мыктыны мыкты деш керек. Мұрат. Жетісайдан келген Мұрат. Машиненің пультін алайық деп жатыр. Жетісайдан келген Мұрат, келші, шақырып жатыр, Мұрат. Трибунаның алдына келсеңіз, трибунаның алдына. Мына бизге операторларыбыз көрсөттү, мынакей. О, Сейдалы келди. Мына, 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 мына. Сейдалы. Бир тууган инилери менен коштоп, Өрөндөй. борбордук трибунага жетип келди Сейдалы балбан. Илгиз соорундарды камдап аткан учуру. Алайдын кулуну Сейдалы Жалал-Абадтан. Урмат ажынын Прайд аргымагы менен Туппа туура, достор, туура айткан экен, Прайд экен бул, Прайд. Прайд аргымагы. Атың барда Жалал-Абадтан мынандай Урмат жер ажынын таанып, Прайд атаң деген барда эл аргымагы менен таанып. Бир тай, бир Сейдалы тарпак, балбан бир төө кезектеги менен салымды сыйланды. таза таза алып барып салып кетти. Сейдалы, Алайдын кулуну. Бул жерден биздин операторлорго дагы өтө чоң, терең ыраазычылык билдиребиз. Атты Өтө мыкты жердин тартып беришти. күрөтө таптаган Сейдалы мынандай балбандын салымын. саяпкерине сый урмат болсун. Атаны тааныта бер, жер тааныта бер, Сейдалы. Куттуктайбыз, куттуктайбыз. Эми Міне, құрметті ағайындар, бір тай, бір түйе, бір өгіз салымды қазір Сейдалы шабандоз салды. Құрметті қажы ағамыздың Прайд есімді сәйгүлігіменен 1000 аттың ішіне міне соғылып шалып, Қандай сонун соғылып жігіттер шығып, да, міне достар, а? жалғыз барып мәреге салып өткенін көрдіңіздер. Бұл палуанға енді ешкімнің өкпе назы, реніші жоқ шығар. Улак Міне, экраннан ордунан көрген қозғалып қалды. болсаңыздар да, көрген көздің құршын қандырып, міне Улак әдемілеп қозғалды. апарып, Улак шыққан мәреге екен. тастап Қайсыл өткен балуан? Сейдалыны көрдіңіздер, құрметті Азыр бизге шабандоздар. көрсөтүп берет. Сейдалы палуанға міне салым құтты болсын дейміз. Құрмат қажы ағамыздың Прайд есімді О, сәйгүлігіменен баратат, бирок кайсыл балбан экенин қазіргі көрө албай салымды турабыз. бір түйе, бір тай, бір өгіз салымды Сейдалы шабандоз салды. Құрмат қажы ағамыздың Прайд, аттың аты Прайд, ат Каяктан зор ат баратат, екен да, бизге жануар. көрүнбөй атат. Палуанда, шабандозда зор екен. Ой, ой, мына кетти, достор. Жумабай балбан, эгер жаңылбасам, же Муку балбан баратат. Айда эми, айда. Машалла, могу сүрмө топтун сүрүн карагылачы. Ой, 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 мен сырткы экрандан бир өтө укмуштуудай үнүн алып бердим. Баратат, марага жетишине бир аз эле калды, достор. Баратат, баратат. Ай, Муку балбан салган экен го. Чардарадан Салган келген экен. Нурлан, Чардарадан келген Жок, достор, Нурлан. шашпай туралычы. Мен үстүндөгү Чардарадан кийимине келген карап Нурлан гана ошол сизди балбан күтүп деп айтып жатыр. атам. Бирок азыр борбордук трибунага келгенде аныгын билебиз. Кілтті алып келсін дейді Же Чардарадан Жумабай келген бир Нурлан, тууган кілтті иниси алып келсін Жумабай дейді. балбан же Муку балбан. Азыр бир аз күтө туралы. Кайрадан улак чыгып калды. Кайрадан чыгып калды улак. Ташы менен кайсы бир балбан жулкулдатып, булкулдатып атат улакты. Улак жерге түшүп, ошол боюнча жерде калды окшойт. Тынчып эле калды го. Балбан алып келгенин алып келген, байлап алып чыгара албай атканын мына маалыматтап атат. Эми Өмүрбек. тазалыкка умтулган азыр Балбан нукура эгер туура эле көрүп атам, эркек достор, болбой, ынтымак деген форма жигитчилик менен менен чабалы туура деген эле көрүп батага атам го, ташы менен татыктуу учурашып болгон өттү. Буга чейин Манас балбанга дагы Асман жардамга көккө чыккан тиреген мынабу күндүн нуруна Өмүрбек таза экен. карайлы. Кара такым менен чабалы, байгени маңдай Ынтымак тер командасынан таман акы менен алалы. жигерди оюнчу Батага сал кезде татыктуу Баяман бололу алсак дагы. улакты көтөрүп атат. Баяман, Баяман, Баяман. Кана кандай кылар экенсиң? Жолдош экөө эки жактан кармады. Жоготкондор алып келе бергиле. Мынабу Бул жерде биздин Таңка Камазды алып балбан. келе бергиле. Байгесин аласыңар, батасын, алкышын аласыңар. Баракелде. Жүгөн жоготкон, уюлдук Баяман телефон, балбан, ачкыч достор. жоготкондордун бардыгы алып келе бергиле. Баталуу. Байгесин алып, алкышын аласыңар. Жогорку Баяман балбандын жогорку маарада жалын ашыгып турат. Такымда баратат улак. Минген аты Нургашка. Баракелде, кетти мынакей Баяман, достор. Баратат. Ой, ой, Нургашка жаныбары мыкты чыкты го. Мына дагы бир көрөрмандарды карап коелучу, чуу салганын. Баракелде, айдагыла, жигиттер. Ой, ой, достор, менин жаныман өтүп баратат аттар дүбүртү менен. Карагылачы. Кандай мыкты көрүнүш болду. Биздин операторлорду карагыла, достор, кандай мыкты тартып берген. Ой, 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 укмуштуудай. Мынакей бир аз гана калды, таштады Баяман. Бүгүнкү Ай, баракелде. улактын, Достук ынтымак улагынын үчүнчү салымын салып аткан Баяман Муралим уулу, достор. Мынабу чүкөлүү шыйракты кашкача. Ош облусунун Алай районунун балбаны. Баяман, кел бияка. Салымың кут болсун, балбан, куттуктап калабыз. Ар бир балбанга насип этсин. Баяман, үлгү болдуң сен азыр. Таза чүкөлүү. Бүгүн биз Кыргызстанда эң сыймыктанган балбандарыбыз келип, Баямандын бир салымы ушул болду. мыктынын мыктылары, күчтүүнүн күчтүүлөрү Сага чейинки, салым салып, буга чейинки көрөнгөлү байгенин элге уламышы. улак кандай болот Таза деген чүкөлүү рахатты жилик тартуулап менен аткан учуру. Эрдин кашына чаап алып барып салдың. Кайрадан Баяман, эле кел, ошол эле ысымың Нургашка. мыкты сенин, кел бияка. Нургашка деген мыкты аргымак менен салымын салды. Сөз жок, сөз жок, достор. Кут болсун. Баяман, кел бияка, Баяман, кол чаап коелучу, келгиле, чуудуу болуп коелу. Ак калпак күнүнө арналган бүгүнкү апабыздын урматына. Мынакей келатат. Асман тиреген ак мөңгүлүү Кайрадан бир болгон туугандары ак менен калпактын урматына Асылбек бир туугандарынын акебиздин коштоосунда мамындай Стал балбан, сонун Сейдалы беш элдин балбан, башын бириктирип аткан Баяман балбан, той мына эми кызуусуна келди. Тимка балбанды көрбөй Кел эми, атабыз. Баяман. Дагы бир агаларынын бири. Жогору маарага жети тай Төрт коштоо балбан. байгеде сиздерди күтүп турат. Баяман Атанын келди уулдары. кайрадан, көрөнгөлү Төрт бир болсун. тууган Байгенин чаап атат. белетин А, бер. келген экен да Тимка дагы. Кубанычында чек жок. Мына, достор, Баяман Эки төө, балбандын бир тай, бир торпок. үчүнчү салымы. Баяман, эми такымдагы аргымак Манас кимдики? балбан үч салды. Таши балбан эки салды. Жалал Абад Манас Балбан акенин балбандар Нургашка берген. деген аргымагы менен Жалал Абад Баяман, Базар бир кол Коргон чаап районунан койгула, Баяман, кол көтөрчү. Манас агабыздын Нургашка деген Оңолорго аргымагы жакшы. менен Беш манжаны ашчы. кезектеги Мына салымды беш салды. улут арасындагы билегиң менен ыйманыңа күч толуп, сабыр урмат менен саждага башыңды ийип, жай Арман го, намазыңды достор. жайып берген. Мындай улакта Убакыттын салым салган берекесин арман го ар берсин. бир балбан. Баяман, кол чаап коюңуздар. Баяман. Мынакей. Колдоочулары, коштоочулары. Жогорку маарага, балбандар, силерди Ой, жетинин бири ой. кыдыр деген. Улак эми жети шаңына тай чыгып байге баратат. күтүп турат сиздерди Бул жогорку кезде маарага Манас Ниязовду барсаңыздар. көрсөтүп атат бизге, достор. Чамдаңыздар, Баямандын байгеси жугумдуу болсун, ургачы болсун. Баямандын жолун жолдогула. Баяман, кыргыздын аты уулу сендей болуш керек. Ana yuqoriga. Yetti to'rt, yetti to'rt oy. Ana yuqoriga. Yetti to'rt oy. Міне, құрметті ағайындар, қазіргі салымды Баяман Шабандоз салды. Ыраазычылык билдиребиз, достор, ушул бизге тартып көрсөтүп берип аткан ар бир операторубузга. Баяманның астындағы Карагылачы, кандай мыкты кадрларды Манас көрсөтүп берди. ағамыздың Байғасқа есімді сәйгүлігіменен, Манас ағамыздың Байғасқа есімді сәйгүлігіменен қазіргі салымда Нұрғасқа, Манас ағамыздың Нұрғасқа есімді сәйгүлігіменен қазіргі салымды Баяман Шабандоз салды. Жеті тай салым, әрекеттеріңізді жасаңыздар. Көкпар көтерілді. Манас Ой, достор, ал кезде Ниязов. Улак чыккан экен. Манас Ниязов баратат. Ат. Карагылачы, Таши Майлыбашев жетеледи го. Ат чагылган. Ой, ой, ой. Тұлпардың кетуі міне. Басканда дагы Шағылған аттың таамай сәйгүлік, такымга баскан экен. Манас Ниязовтың такымында кетип жатыр көкпар. Таза такымга басып баратат. Бир аз жайыраак баратат. Эгерде ылдамдыкты мындан дагы мыкты кошо берсе, Әдемі кандай тақымменен кетіп жатыр міне. Манас сонун кадрлар Ниязов, түшмөк, э? Манас Ниязов Мына, жетті. Өтө Салды бала. таштады улакты. Жерге түштү. Міне, Ой, құрметті ой, ой. ағайындар. Чагылганбы? Чагылган аргымак, эгер жаңылбасам. Баракелде, Чағылған баракелде. аттың аты Чағылған, ат егесі Мына, достор. Міне, құрметті ағайындар. Колдоочу, Салым коштоочулар менен көтерілді. чогулуп борбордук трибунаны көздөй бараткан учурун көрүп өттүк биз азыр. Манас Құрсан Ниязовдун Чағылған есімді кезектеги салым. Менен қазіргі салымды Манас Ниязов. Манас Ниязов, туура, достор. Баракелде. Жарк дегенде жарктай түштү. Чагылган. Чагылган экен, достор. Атактуу Чагылган. Мынакей, Курсант агабызды көрсөтүп атат бизге. Кубанычында чек жок. Ушундай атты тарбиялап, таасына чыгарган Курсант агабыз, достор, Манасты коштоп келген экен. Менен жаркылдаттың бүгүн. Асманда Мындай аргымактар жылдыз. Кыргызстанда аламанды көп болсун бизде, Кыргызстанда. Баракелде, мынакей, Илгиз Төлөбай уулу өзү аттын ээсин, Курсант агабызды куттуктап өттү бул кезде. Аскар, түш жерге. Аскарбы? Болуп турган. Ыйманын сапка бөлөнө турган Чагылган деген тулпар менен. Кетти. Улак эми кызыгандан кызып баратат. Мынакей, жакынкы эле, достор, 11 минутада Тогуз торпок. үчүнчү салымды көрүп атабыз. Экинчи салым Арада тогуз торпок байге аяктап, күтүп атат сиздерди. үчүнчүсүн көрдүк. Айдагыла эми. Мына. Ашуудан ат алмаштырбай, эми тогуз түлүктөп тогуз торпок коштосун. Улак жерде. Кайрадан Сейдалы балбан улактын үстүнө жетип барган экен. Арада сиздерди тогуз торпок байге күтүп турат. Тогуз торпок байгесине чамдаңыздар, басмайылды бекем тартыңыздар. Мыкты, Басмайылды мыкты, тарткан мыктылар. басмайылчылар колго билек берсин, билекке күч, жоон билектүү балбандарга ийгилик каалоо менен кеттик эми, токтобойбуз. Арышынан жаңылбай айдагыла. Ой, жарадыңар ишке, балбандар. Биринчи Мынандай кыргыз мамлекетинде Достор, башында бир аз ак улак калпак сузурактай күнүндө башталган. аттыга тактык. Эми Асманда жылдызды чагылып турса, балбандар улам улам бат баттан мынандай салым салып жылдыз жер үстүндө, ат үстүндө калпакчанды баратат. кыргыз деп бил деп бекер Кудай айткан буюрса, эмес. ушундай Алгалай темп бер, менен көчсө, зоболоң бир топ көтөрүлө салымдарды берсин. көрөбүз. Асылбек акебиздин урматына, кыргыздын чыгаан аты уулуна терең алкыш айтуу менен, кыздары кырымга жетип, уулдары урумга жетип. Мына, Асылбек акебиз 90 жашка чыкканда уулдарды алтындан атын така кагып берсин деген үмүттө бололу. О, Прайд! Ойбой, мону карагыла, достор. Прайдтын чыгып баратканын карагылачы. Кандай керемет чыкты. Мыкты, мыкты чыкты го. Жулунуп эле чыкты. Калыс балбан Прайдты жетелеп бараткан учуру, достор. Сейдалы балбан Прайд менен баратат. Бараны беттеп. Жетип барабы, жокпу? Мынакей, биздин дронщик операторду карагыла, кандай сонун тартып берип аткан учуру. Баратат, баратат. Сейдалы балбан эгерде ушул салымды ишке ашырса, анда экинчи салымы салынат. Ой, баракелде, салым. Бары менен таштады. Кайрадан эле ошол Прайд аргымагы менен экинчи салымын салып өттү. Достор, карагылачы, кандай улак болуп атат. Жерден өтүп кеткен жаңа міне шағылған ат болатын болса, қазіргі міне Бул Прайд. улак тарых болуп кала турган болду. Сейдалы. Ой, ой, ал кезде улак жерден көтөрүлгөн экен. Сейдалы. Ал кезде улак жерден көтөрүлгөн бул балбан. Ой, азыр карайынчы, мен таанып алайынчы. Бул балбан кайсы балбан десеңиздер, эгер жаңылбасам, Малик. Малик окшоп атат. Бир тай менен күтүп турат сиздерди Достор. балбандар. Сейдалы. Малик балбанга окшоп атат. Кел бияка. Мына кетти сүрүлүп. Баракелде, мына карагыла. Тогуз өгүз салым. Эмне деген көрүнүш, достор, эмне деген көрүнүш! О, Ташкент. Эгер жаңылбасам, Малик балбандын жалын такымында кетти улак. Ташкент, Өзбекстан, Өзбекстан Мына Республикасынын кызык. белді палуаны Мына кызык, достор. Дилмурат палуанның тақымында кетіп жатыр. Қонақ шабандоз. Жок, достор, мен жаңылышыптырмын, кечирим сураймын. Өзбекстан Республикасының белді шабандозы. Өзбекстан Конок балбандардан экен. Белді шабандозы Бегават Дилмурат палуанның тақымында кетіп жатыр көкпар. А, Дилмуратжан, меккен бол. Конок балбандардан. Міне, құрметті ағайындар, Бекмұрат. көршілес Өзбекстан Республикасының Балбан деп атауы, белді достор. шабандозы, белді палуаны Бегаваттың палуаны Дилмурат палуан. Бегаваттан Бекмұрат балбан деп Республикасының бүгінгі таңда міне жарыя кылып аткан учуру. танылып Балли деп калабыз, достор. болып, міне, жарқырап салған Кошуна мамлекет. Бегаваттық бек палуаны Өзбекстандан келген. Дилмурат палуан, Ташкент, Балбан. Өзбекстан Республикасынан Салым салып аткан келген учур азыр. қадірменді қонақ Дилмурат палуан қазіргі салымға қол жеткізген. Азыр міне, Дилмуратжан. Буюрса, борбордук Міне, трибунага құрметті келгенде ағайындар, көрөбүз. Өзбекстан Республикасының Бул белді балбанды. шабандозы, белді палуаны Ташкент Бегават Аргымак менен таштап өткөн. Дилмурат палуан залды астында қатты білетін боламыз қазір. Дилмурат экөөнү эки көздүн карагиндей Сейдалы келип олтурат, Сейдалы. Жок. Бара келди, конокту бир урматтап коелу. Урматтап Бул Абдыкалов балбан. Бул Абдыкалык балбан, Урмат достор. ажынын Прайд тулпары менен Сейдалыга Мен бир негизи кол чаап коелу. Малик балбанын экөөнүн формасы окшош турбайбы? Сен сенин аркаңан Мен буга чейин Малик балбан деп айтып өткөм. Бир төө. Жалал Абад. Мынакей, Абдыкалык балбан экен. Жалал Абад. Азыр. Абдыкалык балбан. Кара суунун Кадыр акенин урматына Сурат тулпары менен таштады. Бир тай, бир төө менен. Сур коён деп атабы, достор? Кол чаап коюңуздар. Бар болгула, балбандар. Азыр атын угуп алалычы. Мынандай сонун бири бириңиздердин ат тезегин кургатпай, улам улам эми жибидиңиздер, эми эт чоюлду. Эми сиздер барарына келдиңиздер эми. Азыр эми. Азыр эми төмөнкү маарага төгүз тогуз төөнү көздөй бет алабыз. Аттын атын Дайындангыла, урматтуу балбандар. Сур коён деп айтып өттү, Дайындангыла. достор. Азыр Жакшы эми укпай калдым. Тогуз түлүктөгөн байгени көздөй умтулалы эми. Тогуз төө деп атат жаңылбасам. Жогорку маарага. Тогуз. Аттарыңыздын белін тартыңыздар, құрметті шабандоздар. Мұны Сейдалы шабандозы салды. Мұны Пасқы Мәдені Ділмұрат деп жаңылған екен. Кечирим сурайбыз, тогуз торпок деп. Жогорку маарага. Бир салымга тогуз торпок. Мына сага. Аттарыңыздын белін тартыңыздар. Ой, Қазір мұны тоғыздап канча салым балбан атайтын бул жерде, боламыз. кулак Құрметті үчүн жармашып шабандоздар, тоғыздап салым атайтын боламыз. Негизгиси ошол жерден көтөрүлгөн жери таза болсо эле, ошол эле бизге жетет. Қазіргі міне, құрметті Мына шабандоздар, тик туруп алып бары тартып баласын атат. бір түйе, О, бір ошол тай, жашыл, келі баласын, сары жашыл түстөгү балбан. Кайсы балбан экен? Азыр көрөлүчү. Түйе салым. Аскарбы? Міне, құрметті ағайындар, бары баласын мына ылдыйдағы мәреге Кыл аргымак бір менен. тай, бір түйе, Ыйрактан кармап. Келі баласын, тоғыз түйе салым. Әрекеттеріңізді жасаңыздар, құрметті шабандоздар, міне, аттарыңыздың белін Не тартыңыздар. Эмне болуп атат, достор? Түшүнүксүз жагдай болуп калды. Ой, ой. Улак чыгып калганбы? Эмне ынтылып калышты? Болду, болду, түштү, түштү. Улак чыккан Жигит экен ылдый го. түшкөнү жаман, көтөрүлө берсин, Улак бирок чыккан экен, акылга кимде? салгыла. Көрүнбөй атат. Кайсы Кайсыл балбанда кетти улак, достор? Азыр балким дрондон көрүп калабыз. Таза балбанчылыкты көрсөткүлө. Кызыл формачан. Көкбөрүчүнүн үстүнө чыкпаңыздар, балбандар. Кыяспы? Кыяс Ниязов окшойт го. Кыяс Ниязов, эгер жаңылбасам. Мына кетти, карагыла, Кыяс Ниязов экен, ошол экен, жаңылбасам. Ой, ой, могуну карагылачы, дүрбөлөңгө салып чаңытып өттү го. Ой, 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 ой. Трибунаның арт жағымен кетіп жатыр. Шапқан шабандоздар трибунаның артымен кетіп жатыр. Жаяулар, абайлаңыздар, мәреге жақын. Марага жетип барды. Шабандозды Салым болобу бул? Тұяқтан адамзат құлақтан семіреді деген, салған шабандозды қазір міне түйіндеп айтатын боламыз. Мәреге жетті. Эгер ошол болсо, албетте. Үкімін күтеміз. Енді міне қайтуғы салым. Кара куш ушундай чоң 9 түйе болады, құрметті ағайындар. Міне, тоғыз салым түйе. салып жүргөн аргымактардан. 9 түйе, міне, әрекеттеріңізді жасаңыздар, естімей қалдым демеңіздер, ағайын. Мен Кыяс Ниязовго окшоштурдум бул балбанды. Жогорку марага келсе, көрөбүз кайсы балбан экенин. Тогуздаган 9 төө күтүп атат сиздерди, балбандар. Төмөнкү марага Кайрадан улак көтөрүлгөн бир экен. тай менен байге сиздерди Бул жолу, күтүп бул турат. жолу Жогорку маарада тогуздаган экен. 9 түлүк, 9 төө күтүп атат. Канаке. Чамдагыла эми, Кана, балбандар. кайда жүрөт? Кайда жүрөт улак? Ак жол жок. Ким экен, а? Кайсыл? Келатат, жол ачкыла, жол ачкыла, балбандар келатат, жол ачкыла. Жол ачпай кайда барасыңар? Кыяс Ниязов, Кыяс. Туура эле экен, достор. Азыркы салым салган Кыяз экен. Ким кожоюну? Кыяс Ниязов экен, туура эле. Өзгөндөн көлдүк Замир мырзанын Байтору тулпары менен таштады. Жок, Байтору деген тулпар экен, достор, бул. Ниязов. Бул аргымак Байтору экен. Бир төө. Өзгөндөн. Кыяс, көтөр билекти эми. Башыңда түшпөй ак Замир калпак. мырзанын Байтору тулпары деп бизге ушундай атаны тааныштырып өттү. Элдин Ал кезде улак көтөрүлүп баратат. демөөрчүлүгүндө жыйнап чачылганды күрмөктөп Жана байлай кызыл бер. формачан көк тебетейчен балбан деле. Ниязов, кол чабуулар, кол чабуулар. Бир тай, бир төө жандоштору менен, ырыскысы менен бөлүшүп отурат эми. Дагы деле ошол аттан эми. ошол балбан экен. Жогорку жете эле баратат. жогорку марага 9 түлүк, 9 төө коюлуп атат. Аттангыла, бата берип койгула. Омин, жол болсун, омин, баталуу бол. Жогорку марада 9 төө күтүп атат, балбандар, сиздерди. Міне, құрметті ағайындар, әрекеттеріңізді жасаңыздар. Қазіргі салым 9 түйе. Чет жака. Әрекеттеріңізді жасаңыздар, естімей қалдым демеңіздер, құрметті ағайындар. Қазіргі бір тай, бір түйе салымды Ниязов Қияс шабандоз салды, міне, құрметті ағайындар. Замир ағамыздың Байтор есімді сәйгүлігіменен, Замир ағамыздың Байтор есімді сәйгүлігіменен қазіргі бір түйе, бір тай салымды Қияс шабандоз салса, қазіргі, міне, 9 түйе салымды көретін боламыз, ағайын. Шабандоздар, әрекеттеріңізді жасаңыздар. Салым 9 түйе. Міне, құрметті ағайындар, пейілі кеңнің пейіші кең дейді. Қол ашық пайғамбардай жігіттер бар. Астында мінетұғын ешегі жоқ. Ешекке тартып қуған жігіттер бар. Малдың санай қалсаң есебі жоқ деген, құрметті ағайындар. Міне, ұлан асыр той, міне салым, міне көкпар, міне салыс, міне тартыс. Әрекеттеріңізді жасаңыздар, шабандоздар, міне. Әрекеттеріңізді жасаңыздар, шабандоздар. Жақындап қалды, кімде болса жақындап қалды, 9 түйе салым. Экен, улакты таштадыбы? Сүрөн жарашса качырдагы тулпар болот деген иш бар эмеспи? Азыр Арышынан жаңылбай 8 ай акырда жатып таптаган тулпарлардын, аргымактарлардын ээлери кубанып турсун, эли журтка тынччылык, аманчылык берсин. Жакшы. Урматтуу бүгүнкү баштады эле. Кылкылдаган калайык кал, кыргыз эли, кылымдарды мына ушундай достчулук менен бул жагынан Ала Тоону ашып, казагы менен, бул жагы өзбеги менен өрүшүндө аламан чаап келген кылымдарды карыткан Төменгі мәреге бес өгіз салым барып аласың. Қазіргі салымды, құрметті шабандоздар. Ак Жол экен. Келди го. Туура эле, достор. Келди го. Ак Жол балбан. Жигиттер, жол ачып койгула. Төлөбай уулу Илгиз. Баракелде, куттуктайбыз. Айт эми, тайманбастан айтчы, кимдин уулу? Мынакей. Кылыч уулу. Кылыч уулу Ак Жол атасы кучактап турат. Байрагын көтөрдү. Баракелде. Кылыч уулу Ак Жол. Куттуктайбыз. Тулпардай, тулпардай, саяпкердай. Кадыр акесинин ак бөрү тулпары менен Ак Жол. Ой, ой, достор, ак бөрү. Кут болсун. Ак бөрү менен Ак Жол. Ак Жол балбандын бүгүнкү экинчи салымы. Аганы агалайлаган. Кут болсун, куттуктайбыз. Бир аргымак менен экинчи салымы. Ак бөрү минген аргымагы. Салды Ак Жол Кылыч уулу. Ой, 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 кут болсун, кут болсун. Тогузду сана. Мынакей, аттын ээси Кадыр агабызды дагы көрсөтүп атат бизге. Тогузду Кылыч уулу Ак Жол. Ой, ой. Ак бөрү менен салды акесинин тулпары менен. Канча? Баракелде. Тогуз төө деп атабы, достор? Бир бата тилеп, дуа кылып коелу, тынч болгула, балбандар. Кел, Ак Жол, жол шыдыр болсун. Амин. Илгиз, ушу Асыл акеге Алла ыраазы болсун, а ушинтип элдин батасын алып жүрсүн. Канча эл келип атат, ушу балбандардын кылган дубалары кабыл болгон болсун, а амин. Аллах таалам кабыл кылган болсун. Міне, құрметті ағайындар, қазіргі тоғыз түйе салымда Ақ Жол шабандоз Ой, салды. ой, құт болсын, достар. Ақ Жол шабандоз, ақ бөрі аттың аты, ат егесі, әкесі Тогуз. Қадыр ағамыздың ақ бөрі есімді сәйгүлігіменен. Қадыр ағамыздың ақ бөрі есімді сәйгүлігіменен қазіргі салымда Құт Ақ болсын, Жол достар, шабандоз салымы құт салды. болсын. Тоғыз түйе салым. Кадыр акенин, Кадыр Бес акесинин ак бөрү өгізді деген барып аргымагы менен. аласың. Бір түйе, бір тананы келіп аласыз, әрекеттеріңізді жасаңыздар, шабандоздар, міне. Бес өгіз, бес өгізді барып аласың. Мен бір салым түйе, жөнүндө чала угуп бір атам. тананы келіп аласыз, әрекеттеріңізді жасаңыздар, шабандоздар, міне. Қазіргі салым тоғыз түйе салымды, қазіргі тоғыз түйе салымды Ақ Жол шабандоз. Ооба. Ақ Жол шабандоз салды. Тоғыз төө деп атат. Әкесі Қадыр ағамыздың Тоғыз ақ төө. бөрі есімді сәйгүлігіменен тоғыз түйе салымды Ақ Жол шабандоз салды. Міне, салымдар құтты болсын. Баруын Қияс салып, Қияс балуан салған болатын, міне, құрметті ағайындар. Кут болсун. Замир ағамыздың Байтор есімді сәйгүлігіменен бір тай, бір түйені Қияс шабандоз салса, қайтуын тоғыз түйе салым. Тоғыз түйе салымды Ақ Жол шабандоз салды Қадыр ағамыздың ақ бөрі есімді сәйгүлігіменен. Әрекеттеріңізді жасаңыздар, құрметті шабандоздар, әрекеттеріңізді Улак жасаңыздар. жерде. Қазіргі салым бес өгіз барып аласың, бір түйе, бір өгізді келіп аласың. Ал әрекеттеріңізді жасаңыздар. Ошол жапмай аламанда ошол Жаңка агабыздын жерде үнүн азырынча жакшы укчу элек. Ошол көтөрүлүп атат аксакал окшойт. агабызга бүгүнкү майрамдын коштоосунда кыргыз эли Көтөрүлүп мына атат окшойт. Өзбекстандын жакшынакай мыкты Ютубтан карай турган болсок, Өзбекстанды үнү Ала Тоосун жаңырта турган эки мырза турат. Экөөнө бир кол чаап койгулачы, үнү бүтпөсүн. Үнү бүтпөсүн, бар болгула. Төмөнкү маарага коюлган беш өгүздү эми ким алат? Азыр ким алат? Алланын буйругу менен. Кайтышың. Бир төө, бир торпок менен коштолот. Эми чекитке келип калдык, урматтуу. Бүгүнкү тойдун ак калпак күнүнө арналган Кыргыз Республикасында Асылбек агабыздын жакшынакай көтөрүлгөн туу асаба Жалал Абад федерация көк бөрүнүн жетекчиси, демилгени көтөргөн Төлөбай уулу Илгиз мына калыстар менен биргеликте момундай сонун балбандардын чери жазылып, күйөрмандардын дүйүр кызыткан батасын Алла кабыл кылсын деген марага да жетип баратабыз. Балбандар Улак. Эр азаматтын ичинде эр токумдатпатат, керек болсо бүтүндөй жай намазы жайылган, башы саждада болгон, дини бир туугандардын батасы сыят. Деп балбандар бизге Мыкты кылып атасыңар, мыкты чаап атасыңар. 8 ай акырга жатып, ат жилигин толтурган Талай. жаз маалында Балбан ат кармап чуркабай, турат деген. Жилик чуркайт, бак чуркайт деген кеп бар кыргызда. Жилигин чуркатып, тулпардын, аргымактын табын таптай бергиле, чабандестер, аргымак саяпкерлер. Баратат, баратат, сүрүлүп баратат. Чапамыз. Барыш. Беш тона. Мынакей, талашып атат го. Айдыш. Бир түйө. Бир тона. Талай балбан, эгер жаңылбасам. Әрекеттеріңізді жасаңыздар. Бес өгіз бар мына көкпар жерде. Көкпар жерде. Әрекеттеріңізді жасаңыздар, шабандоздар, көкпар жерде. Түшүп калды окшойт. Бес өгізді барып аласың, бір түйе, бір өгізді келіп аласың. Әрекеттеріңізді жасаңыздар, шабандоздар. Бұдан кейін де, құда қаласа, мына тоғыз салымдар шығатын болады, естімей қалдым демеңіздер, құрметті ағайындар. Міне, осы салым салынғаннан кейін айтатын боламыз. Әрекеттеріңізді жасаңыздар, ата-атаңыздың белін тартыңыздар. Бүгін той, бүгін мереке, бүгін қуаныш. Мына Мұратбеков Асылбек ағамыздың міне шаңырағындағы өтіп жатқан Асылбек ағамыздың мына көкпарының міне салымдарын өздеріңіз көріп жатсыздар. Көкпар көтерілді. Әрекеттеріңізді жасаңыздар, шабандоздар, әрекеттеріңізді жасаңыздар. Бес өгіз салым, әрекеттеріңізді жасаңыздар, шабандоздар, мына. Әрекеттеріңізді жасаңыздар. Әрекеттеріңізді жасаңыздар, шабандоздар, әрекеттеріңізді жасаңыздар. Міне, құрметті ағайындар. Көкпар көтеріліп жатыр. Әрекеттеріңізді жасаңыздар, көкпар көтеріліп жатыр. Улак жерде, достор. Мынакей, карагыла. Ташим Айлыбашев. Дагы бир эки үч балбан Міне той. улак үчүн аракет кылып атат. Улакты жерден көтөргөнгө. Елден бата алып жатқан Өзбекстан демей, Қазақстан демей, Қырғызстан демей, мына аттарын аралатып, көкпар шаптырып, елге есімі жария болып жүрген Искандар атты мына ел таниды. Құрметті ағайындар, білесіздер, Асылбек ағамыз мына республика бойлап, Дагы бир жолу республика аралап, терең ыраазычылык билдиребиз, достор, ушундай достук улак, достук ынтымак улагын өткөрүп аткан ел аралап, ат Жакыпбеков Асылбек агабызга. Есімі елге жария болған, құрметті ағайындар. Алибаба Мына Искендер Асылбек ағамыздың шаңырағындағы анан өтіп сырткары жатқан бир топ көкпар мыкты той аргымактардын ээси. Баршаларыңызға жұғысты болсын. Мынакей, моундай Әдемілеп шауып алыңыздар, жігіттер. Кыргызстанда Әдемілеп болуп шауып көрбөгөндөй алыңыздар. чоң Мына көкпарды шын байгелерди коюп тағымменен улак өткөрүп әдемілеп аткан шауып учуру. алып, көкпарды көрерменге қызықты етіп, көкпарымыздың міне дамып жатқанына, көкпарымыздың дамып жатқанына сіздер де міне үлес қоссаңыздар, құрметті ағайындар, міне, шабандоздар. Елімізде осындай тыныштық заман болса, аспанымыз ашық болса, кереметтей міне осындай қуанышты көкпар тойымыз көбеймей ме, құрметті ағайын? Енді Қазақстан Республикасы, Өзбекстан Республикасы, Қырғызстан Республикасы арнайы міне ат жалын тартып жүрген, ат жалын тартып мінген азаматтары мол ел емеспіз бе, құрметті ағайын? Ынтымақты болып, берекелі болып, ынтымағымыз ыдырамай, барыс келісіміз нығайып, елбасыларымызға амандық беріп, осы міне достық көкпарларымыз міне дами берсе, біз міне тұғырлы ел болмаймыз ба, ағайын? Сондықтан міне баршаларыңызға, шаңырақтарыңызға құлагер, шаңырақтарыңызға мұрагер, қазықтарыңызға құлагер, өстіп міне көкпар беріп, бата бақыттың бастауы дегенді ұғынып, тек осындай міне той, мереке, көкпар, береке елімізде көбейе берсін, ағайын. Ынтымағымыз ыдырамай, ауызбіршілігіміз міне ыдырамай, тек өстіп міне жақсылықтың жаршысы, асығы алшы болған жақсы бір мұсылман ел болайық, ағайын. Бар болыңыздар, ағайын, нар болыңыздар. Сонау міне Өзбекстан Республикасынан келіп, бүгін төбе көрсетіп, микрофон ұстап, көкпарымызды міне қызықты етіп жатқан Абдуллажанға да рахмет. Осындай міне қуанышты көкпар той, міне Абдуллажан да өстіп бір күнді көкпар беріп, міне сол көкпарын өткізген болатынбыз. Бүгін міне Асылбек ағамыздың қуанышы, құрметті ағайындар, тоғыздап міне тай, тоғыздап өгіз, тоғыздап түйе салым тігіп, міне елді қызықтырып, елді міне осындай міне көкпарға деген міне қызығушылығын арттырып жатқан Асылбек ағамыздың шаңырағында, құда қаласа, жақсы тілек айтып, жақсы бата береміз, құрметті ағайындар. Баршаларыңызға осындай той жұғысты болсын. Асылбек ағамыздың қуанышына келіп, арнайы табан тіреп, алтын бастарыңызды домалатып, бүгінгі қуанышты төбе көрсетіп жатқан игі жақсылар, сіздерге де осындай той нәсіп етіп, екі дүние жақсылығын көру өздеріңізге нәсіп етсін дейміз, ағайын. Баракелде. Казакстандан келген баяндоочу эң сонун каалоо тилектерин айтып өттү. Ырыскысы бар элдин ынтымагы. Бул жолу улактын чыгышы бир аз Ачык асман ак узакка созулуп баратат. Батабыз. Буга чейинки бир 10 чакты салым бүгүн жогорулата көтөрө өтө арт артынан уда уда чыккан, достор. Сүрүлбөй жете турган бата кабыл болсун дейли. Урматтуу балбандар, башыбыздагы ак калпак күнүнө арналган эгемендүү Кыргыз Республиканын борбору Бишкек калаабыздын тоо жамынган Дача Суу аймагында бүгүн эмне деген дүңгүрөтө турган, учкунунан мынандай от чачырата турган балбандардын батасы кабыл болсун. Эми чамдагыла, эми мааранын чекитине келип баштадыңыздар. Байгели болуп, ушуреки бүгүнкү досчулуктун кыргыз элинин ичинде момундай Өзбекстан, Казакстандын бир жакшынакай байгеси ушуреки балбандардын жүрөгүнө ыйман салуу менен, ушул балбандарыбыздагы куру кол кетпесин десеңиздер, бир кол чаап койгулачы. Барсыздарбы? Биз да ошол тилек менен турабыз. Мына ушундай Көк бөрү федерациясы Жалал Абад башатында турган жетекчиси Төлөбай уулу Илгиздин баарын башын мынандай. Асылбек агасынын агын көтөрүп, тагын мына ушундай даңазалап турган жоон билек балбандарга ийгилик каалайбыз. Ой, телефон жоготкондор, жок жоготкондор алып келгилечи, жүгөн жоготкондор баардыгыңыздар мына биздин жаныбызга алып келгиле. Байгесин алып, алкышын алып, эми бирөөнүн телефону бирөөгө кереги жок, кажети жок. Ким эмне жоготсо дагы алып келип, байгесин алып кетиңиздер. Рахмат. Аракеттериңизди жасаңыздар, шабандоздар, көкпар жерде аракеттериңизди жасаңыздар. Көкпар жерде аракеттериңизди жасаңыздар, құрметті қадірменді ағайын, қадірменді қонақтар. Көкпар жерде аракеттериңизди жасаңыздар. Мына әдемі салым, әдемі шабыс, әдемі көкпар алаң. Аракеттериңизди жасаңыздар, шабандоздар, мына. Ey, көкпар жерде. Ал аракеттериңизди жасаңыздар. Көтер палуан. Қойныңа сұлу жар бердім. Ойнап күліп жүрсін деп. Ол қызды да мен бердім, рахатты оның көрсін деп. Ауруды да мен бердім. Құдайдың барын білсін деп, асқылық асқынса тәубесіне келсін деп. Намазды да мен бердім. Кәлимаға тілі келсін деп. Дәретті де мен бердім, жұмаққа таза кірсін деп жататын болса ағайын. Міне той, міне мереке, міне қуаныш. Ал әрекеттеріңізді жасаңыздар. Атың жаман болса арманың кетеді. Балаң жаман болса дірмәнің кетеді. Келінің жаман болса мейманың кетеді. Мейманыңмен қосылып түбінде иманың кетеді. Әйелің жаман болса жиғаның кетеді. Қызың жаман болса жеті атаң түбіне жетеді деген емес пе, құрметті ағайындар? Ұлды ұяға, қызды қияға қондырған. Міне Асылбек ағамыз менен жеңешемізге тек жақсылық тілейміз, ағайын. Жел бұлтты қозғайды, бұлт жаңбырды қозғайды, жаңбыр жерді қозғайды, жер көкті қозғайды, көк арғымақты қозғайды, арғымақ ер азаматты қозғайды, ер азамат аруды қозғайды, ару бесікті қозғайды, бесіктегі жас сәбилер есті еңселі жерден шықса елін қорғайды деген емес пе, ағайын? Ел қорғайтын азаматтар аман болсын, елімізде тыныштық заман болсын. Ey, көкпар қозғалды, көтерілді я. Көкпар көтерілді. Көкпар көтерілді. Көкпар көтерілді, әрекеттеріңізді жасаңыздар. Әрекеттеріңізді жасаңыздар, шабандоздар, міне. Ылдыйды көздөй жандасаңыздар, беш торпок маарада байгеси күтүп турат сиздерди, балбандар. Балбандар бир муштумдай жумулду. Арасында колго манжарылай турган жер калган жок, сыгылды турат. Көтөрүлө элек теке жерде былкылдаган боюнча жатат. Эми мынауну көтөрүп ала турганга бир чама болобу? Балбандар белди бекем бойлу. Ашуунун туу чокусуна чыктыңар эми. Дагы бир жолу ассалам алейкум деп кетебиз, достор. Карагыла аке, мына улактын чыгып аткан жерин. Кыргызстан деген көк формадагы балбан. Урматтуу кыргыз эли, Албесте жанынан кыргыз элине Нурсултан. келген меймандар. Балбан жармашып барып кое берди улакты. Мынакей. Жерден көтөрүлдү. Чыкты, чыкты улак. Улак чыкты. Кайсыл балбан экен бул балбан? Жанында Баяман балбан баратат кошо. Баяманды көз эки Көк формачан. менен көрүп Кыргызстан деген жетектеп балбан атат менен Баяман. Аяс балбан Чабандоздарды, окшойт жаңылбасам. балбанды таанысам Баракелде эле айтам, сиздерге Баяман маалымат берем. жетелеп баратат мында. Жетектеп баратат. Баратат, баратат дегенче токтоду. Ой, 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 Кудай сактай Акырын, көр. акырын, ат кулап атат, Кудай акырын, сактай балбандар. көр. Ой, акырын. байыш. Байыш, достор. Байыш, байыштын такымында таза Ай, баратканын жаныбар. көрүп атасыңар. Достор, Обама. Турле көрүп атамбы, Обамабы? Мынакей байыш мыктылап такымга басты, жанында Манас менен Баяман инилери жүрөт. Ооба, Обама экен, туура эле экен. Келип коюңузчу биз жака. Туппа туура Керек экен. болуп атасыз, Максат ажы, Эми. келип коюңузчу биз жака. Ал жерден чыгыш керек. Бир келип кетиңиз биз жака, Максат Чыкты мынакей. ажы. Сиз жан Байыш дүйнөнүн балбандын кайрагын көтөргөн такымында улак. Эгерде жетип барса, анда Байыш балбандын экинчи салымы болот бул. Баратат, баратат. Өзбекстандан Нуралим балбан. Сүрмө топко. Миралим. Сүрмө топ менен баратат. Мирислам. Баракелде бекем бол эми. Мурат балбан. Бекем бол, балбан. Дилмурат балбан. Байыш, бекем бол, бекем бол. Казакстандан Баратат, достор, Досжан мараны деген беттеп. балбан. Бир крупный план кылып койсо жакшы болот эле. Кайсыл багытты көздөп баратканын көрүп койсок жакшы болот эле. Келиңиз. Мынакей. Микрофонду бир берели сизге. Анча мынчалары жанынан талашып дагы баратат. Эми такымдын мыктылыгын ушул жерден көрсөк болот. Канчалык такым мыкты. Бирок бул жактан таза такымга басып кеткенин көрдүк, достор. Аяс балбандан өткөрүп бердиби же жулуп алдыбы? Иши кылса Байыш балбан жанынан бир балбан жармашты. Кайра кое берди. Артында Стал балбан баратат. Алдында Манас менен Талай баратат. Алып баруучуларга дагы, ушул жерде күйөрмандарга дагы. Калыс балбан кошулду жанынан. Омин анда. Сейдалы балбан тизгинден кармаган экен. Дүйнөдө бакыт берсин. Ооматын Ой, берсин. кайран ай. Баардык иштерин жакшылыгынан, оңунан Жетип барабы, чыгарып, жокпу? Аллахым өзү ыраазы болгон иштерди көбүрөөк кылсын. Аллаху акбар. Максат ажы, бар болуңуз. Телегей тең, эки дүйнө бактылуулукта, жан дүйнөнү ушундай сабыр, урмат, билимге кайрактай бериңиз. Жакшы бир кол чаап коелу. Бул жакта Рахмат. Достор. Бизге башка жакты бир көрсөтүп өттү. Максат ажыны Гүлмурат көрсөтүп балбан өттү. Тошкин. Байыш балбандын салымы Барыслан жетпей балбан. Чардагы турат келиңер. дагы деле марага. Досжан, Казакстан. Манас. Манас жардамга келген экен. Эми атты камчылап туруп айдаш керек. Байыш Айдагыла. балбан. Айдагыла, чу деп атты. Ой, ой, аттын Золосо. жүгөнү кайда? Корман Аттын жүгөнү акебиздин эмне кылды, шыпырыш болгонбу? Обама балбаны Жети менен рейс дегенде басканын шыпырылган көрүп го дейм. отурабыз. Бир кол чаап коюңуздар. Атка жүгөн салыш керек, достор. Корманкул мырзанын Же Обама курчап тулпары менен жеткириш керек. басты. Баратат мынакей. Жүгөнү Ой, жок ой, ой. баратканын көрүп турабыз эми. Бул кең дүйнө. Мынабу кең дүйнөдө жүгөнү жок. Мынабундай беш мамлекет арасы достук ынтымагында Обама менен жүгөнү жок таштасаң, арман жок бул жалган дүйнөдө. Дагы деле басып олтурат байыш. Өзүндө. Такымдын таштан Өзүндө экен, экенин. улак түшкөн эмес жерге, достор. Келди үч кошкондун салынганбы? мыкты экенин Негизгиси. көрсөтүп атасың, байыш. Жүгөн чала ула салынбай эле, мойнуна эле ороп алып баратасың, жетелеп баратат. байыш. Байыш Ниязовду. Такымдагы тулпар Курманкул мырзанын Мынакей. Обама тулпары. Бизге көрсөтүп атат, даамай Мынабундай тартып көрсөтүп атат. күлүгү аргымагынын үстүндө баратасың кылкылдап. Чыдап кой эми, чыдап кой. Бир крупный план кылып койсо көрмөкпүз. Канча аралык Бирин калды бирин марага чыканак чейин? менен сүйөп баратат. Балбандардын ортосу өтө кысылуу. Мынау аттын күчү менен, Обаманын күчү менен Аз калган экен, достор, марага. Бир муштумдай Бир көрсөтүп жумулган өттү. топту жетектеп баратат. Курманкул Байыш мырзанын Обама балбан. тулпары менен Байыш Ниязов Аз калган экен. топту Чийинге дээрлик жетип келди. Арыштап, Кана эми арыштап, бизге мараны алысты бир көздөй көрсөтүп койсо баратат. болмок. Мен чала көрүп калдымбы? Марага дээрлик жетип келген Өзбекстан негизичи. Республикасынан келген Дилмурат Чоң Полван. столбанын жанында болчу да. Полван. А, ташта дедим Той мынакей. келип кетесиздер. Марага жетип келген экен. Қазақстан Республикасынан келген Досжан Палуан, Таштады Бақдәулет Шабандоз, Бақдәулет Палуан, той төріне келіп кетесіздер. Жетишө элекпи? Міне, Өзбекстан Республикасына барғанда, Қазақстан Республикасына барғанда Асылбек ағамыздың аттарыменен міне салым салып жүрген шабандоздар той төріне келіп кетесіздер. Жүгөндү бергиле, жүгөндү. Жүгөндү салгыла атка. Эмне болду дагы деле? А, мынакей жүгөндү. Байыштын колуна жүгөн келди. Обама. Жүгөндөп бергиле эми. Мүмкүнчүлүктөн пайдалангыла эми. Эки үчтөн бири ыкчамыраак болгула, балбандар. Жүгөнү жок кайда барабыз? Акыл насааты жок эмнени табабыз? Билимдүү, насааттуу болсун уулдарың, урумга жеткен. Эки кокту колот сайма сайган кыздарың 80 жаштан ашуун жаш берсе, жараткан Алла алтындан така кагып бере турган уулдарың аман болсун. Улак жерге түшкөн, кайрадан башталды. Азыр буюрса борбордук трибуна жака өтөбүз. Кеч кирип баратат. Бир аз күн сууктай түштү. Күн суук болгон сайын аттардын Байге мааранын жанында турасың эми. Буу коюу чыгат. Азыр эми бир силкинсең, мынанча топту жетектеп кеме боло турганы турасың. Баягы жеңилип атат окшойт. Chopamiz, yigitlar. Borasiz. Beshta tona. Haydish. Bir tuya. Bir toy. Ana, harakat qilinglar. Жогорку маарага беш тай күтүп атат сиздерди, балбандар. Эми чекит кое турган маарага ашыктыңар. Жогорку марага беш тай деп атат. Сиздер ушуга Беш тай деп атат жогорку марага. Ал кезде калыс артынан жетип барган экен. Тай бештөө коштоо менен беш манжа, беш улут ынтымагында мына бештен коюп чекитти коелу деп атабыз. Беш тай, беш төө деп атат го, достор. Беш тай, беш төө, беш торпок коштоосунда чекитти коелу. Келгиле эми, чамдагыла. Ой, ой, акыркы улак деп атат. Беш тай, беш төө, беш торпок. Байкебиздин мынауындай беш Ой, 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 улутту ой. дини бир, саждага башын ийген, достуктун кулчулугун урган, достуктун байрагын туу көтөргөн бүгүнкү тойдун жакшы бир маарасына келип калдык, кудай кааласа. Достор, бизге азыркы салым эмне болгонун дайынсыз болуп атат. Жалын желбиртетип, жалындатып, куйругун Борбордук трибунага келген болсо, бизге режиссерлор көрсөтмөк. Кайрадан эле додонун Байыш Ниязов алып ортосунда барган салым эмне болгонун дайынсыз. Байыштын иш алкагын көрүүдөбүз. Эми мынабу түз эфирде алып берип аткан Кыргыз Республикасынын Көк бөрү федерациянын расмий Ютуб каналына терең ыраазычылык билдиребиз. Мынабунча боз үй, кыргыз үйлөрдү коюп турган. Эмне болду? Дилмурат палван, Мирислам палван, Өзбекстан Республикасынан келген коноктор, той төрүнө келесиздер. Казакстан Республикасынан Досжан палван, Багдәулет палван той төрүнө келет. Байыштын салымы эмне, жетпей калганбы, достор? Борбордук трибунага келбей атат. Байышты көрүп атабыз, сол ат менен жүрөт. Агабыз элден бата алып, Аллах алаканды жайып, мына ниетимизди кабыл эт, муратыбызды асыл Үстүнөн эт деп тартып мына атат улакты. арнайы элден бата алып жаткан кубанычтуу күнү, курметтүү агайындар. Ой, ой, эмне болуп атат? Эмне болуп атат? Мына, курметтүү агайындар, Өзбекстан Республикасынан Баяман оң козунан сайылып турат го. Жок, аттын Мына Дилмурат эми гана палван, атын той минди төрүнө окшойт. келиңиз арнайы. Мирислам палван кел, мына Өзбекстан Улак кайда, улак? Республикасынын жаш чабандозу. А, улак. Мирислам Бул жактан палван Сейдалыга мына карматкан окшойт, достор. Сейдалы менен Калыс балбан, дагы ал жактан кайсы балбан? Илгиз. Эмне, улакты теип атат? Меймандарыбыз келди. Илгиз, бир баш багып кет биз жака. Үч балбан бирдейинен кармады улакты. Төлөбай уулу Илгиз. Кадырлуу меймандарыбыз келип калды, төрүбүз кенен. Бунун жыйынтыгы кандай болот эми? Илгиз, Илгиз, келсеңиз, Илгиз. Ой. Илгиз, кадырлуу меймандар келди, бир келип кет Негизи биз башында жака. Баяман эңип чыгып атканын көргөнбүз. Мынабу эл дүбүр салган, бата тиленген, биздин бата тиленген аянтчабызга бир келип кет, Илгиз. Илгиз келди, мына биздин кадырлуу меймандар төрүбүзгө келди. Илгиз мына келди. Мен азыр микрофонду мына кадырлуу меймандарыбызга берели. Урматтуу кыргыз эли, айкөлдүгүбүздү Мына бул жагынан башка балбандар тартып атат улакты. Мынабу наркына, салт санаасына, Башка балбандар тартып кетпесе болду эми ортодо. Казакстан Республикасынан келген Багдәулет. Азыркы байыш алып барган марага жетпей калган окшойт. Мараны бизге конок балбандарды көрсөтүп атат. Конок балбандарды көрсөтүп атат бизге. Assalomu alaykum. Qirg'iz qarindoshlar, to'ylar qutlu bo'lsin. To'ylar to'ylarga ulashsin. Улак Сейдалдын жалына Балбандарга чыгып Асылбек калган экен. агамыз арнайы бир Мына тай салым берип жатыр мына тойханадан. Конок балбандарга. Конок балбандарды жоктоп атат, достор. Бір біреуден екі тай салым беріп жатыр. Конок Мырзабек балбандарды балуан. жоктоп ал узатып аткан учуру. Келгиле эми өзөктүү Өзгөндүн балбаны Мырзабек мырзаны, Бегабаеваны жана ошондой эле Жалил, Ильяс, Алабука, Калмамат мырза, Чаткалдан Нүкү балбан мырзалар, байкелер, акелер, мынау бата тиленген жака бир келип кеткиле, бата берип кеткиле. Мырзабек балбан, Ильяс балбан, Нүкү балбандарды борбордук трибунага чакырып атат, достор. Мынауындай маареке тоюнда Алыстан келген балбандарды, эл жыйналып турган ардагер кезде балбандарды жоктоп аткан мынау учуру. Толкуп турган батага кошумча кылып, толбогон жерди Мына улак тартышып атат. Эли журтту кулаалы топ топ куш кылып, жакшы бир бата арнап кеткиле деп чакырабыз. Келиңиздер, келиңиздер. Алыс. Жо, байласа эми ал жакта калыстары бар эми. Көрүп атабыз, дрондон көрүп атабыз, мына сиздер да көрүп атасыздар. Эми чекитти таза коюшубуз керек. Ана. Аксы Байламайын, болбон, байламайын. Байламайын, болбон. Калыс. Аны көтөрүлүп Жанында кетти. Дагы бир балбан, достор. Саткул Аралашып мырза кошулду ортого. Аксы Өрөндөн келген. Аксакалдар, о, келдиңиздер эми. Мырзабек акебиз өзү баш болуп. Салам алейкум, аксакалдар. Мына ошол эки Улак чыгып баратат го. Из калтыр бул Чыкты дүйнөдө улак. деген биздин балбандар келди. Бир кол чаап Калыс, койгулачы, калыстын неберелери чаап жүрөт такымында эми. баратат улак. Келиңиздер эми, жакын жакын келиңиздер. Мына микрофонду узатып койгулачы. Сейдалы балбан жетелеп баратат го. Ана. Бул аксакалга бердиң бул март. Келатат, келатат. Ой, ой. О, бел. Урматтуу туугандар. Алла Таала Ой, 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 ой. Миң жиберем деген ушу Асылбайга. Достор, бул жактан экрандан балким мындай эле жөнөкөй эле көрүнүп аткандыр. Өзүнүн айылында чоң улак. Биздин жаныбыздан өтүп кетти азыр улакчы. Мынчалык болбосо дагы мындан бир азыраак. Өтө сүрдү башкача. Ой, о! Ушул үй Улак түштүбү? Дайым Улак түштү. жакшы болсун, үйлөрүндүн Ал кезде бир балбан бирге жүргөн дос жары бир жак шыйрагынан кармап тартып барып түшүрүп алды окшойт. Туугандары аман болсун. Алладан кандай жакшы Жок. тилек Жана мына кайталоо кылып көрсөтүп атат. Кызыл формачан балбан. Алла кабыл кылсын. Бир шыйрагы менен кармап туруп адаштырып бирдиңе. Кайра кое берген экен. Майли, обин. Азыр эми Алла калыстардын тилегин кабыл кылсын. Аллаху акбар. Аскар балбан куттуктап атат. Ана. Чабамыз, достор. Биякта мынакей ардагер балбандарды көрсөтүп атат бизге. Мен бир нерсенин аркамы турбаса пул берип атабы деп адашып кеттим. Конок балбандар бар экен Мынау арасында. Өзбекстанда, Казакстандан келген балдар, биз Москвага чейин барганбыз да. Куттуктап атат, куттуктап атат. Султанкан Эшен деген болор эле Өзбекстанда. Казакстанда Абил дегендер болор эле. Москвада бирге чабат элек. Шулардын тааныгандар болсо салам айтып коесуңар. Меймандар Улак куш жерде келипсиңер. достор, бул Бир азыр эгер туугандыгыбыз, жаңылбасам, достугубуз абадий бияктан болсун. баяндоочу, Рахмат, алып баруучу кыйкырып өттү, акыркы деп коет. жыйынтыктоочу Омен салым деген. Айтканыңыз келсин, ата. Салам алейкум, туугандар. Мен угуп калдым, эгер чын болсо, беш төө, беш тай, беш торпок бирдейинен коюлат деп атат. Не дейбиз, баардыгыңыздарга ден соолук. Азыр мынакей Элибизге калыстардын ден соолук. тегерегинде турат. Ушул Эгер калыстар эсепке алды, достор. Билбейм эми. Эсепке алды, колуна жетонду берди. Ден соолугу чын болсун. Ушундай Демек, тойлордон бере берсин. Аксакалдарды калыс сыйласа, балбандык эсеп болгон дайым экен. Бала чакасын Алла Таалам Мынакей. Өмүрүн узун кылсын. Ушундай эли сыйласын. Ушу элиме мен эмне айтам? Борбордук Элиме трибунаны рахмат беттеп айтам. баратат. Элдерим ушундай тойлорду кылсын, а. Баардыгыңарга ден соолук, өмүр. Ойноп күлүп жүрө бергиле. Мырзабек аке, Калыс эсепке сиздин алды. батаңыз менен келди мына Калыс беш балбандын тайдын салымын. Балбандары, байгенин Борбордук ээлери трибунага көрдүңөрбү? келди азыр. Кандай сонун ак жол тойсуңар. Алып баруучу тааныштырып атат, достор. Ким таштады? Алдындагы атты кошо айтат. Калыс балбан кимдин уулу? Каракулжа. Эй, токтогулачы эми, угуп алалы. Кимдин уулу? Каракулжадан калыс балбан. Токондун уулу, алтын күрөк аймагы, такымдагы тулпардын ээси Мырзабек аксакалдын Барон деген Ойбой, достор, баронго чыккан экен. Кол чаап койгула. Мырзабек Мырзабек абанын барон аргымагына. Өзүрлүү болду, Кудай буюрса. Насип кылган экен. Үч, төрт, беш. Мырзабек Мынакей. ағамыздың, Мырзабек ақсақалдың бароны. Беш салымды бирдейинен берип атат. Салымды. Мырзабек аксакалдын барон аргымагы Беш экен, достор, торпок бул көк менен мына аргымак. жакшынакай. Мына аксакалды кошо көрсөтүп атат бизге жанында. Акыбети Кара кайтарылды. тебетейчен. Эми сенин алдыңда. Мынакей, куттуктайбыз, куттуктайбыз. Тайбы, торпокпу, мынабыреки айтылып аткандын баардыгы көрөнгөлүү болсун. Тай тулпары менен жалын жалбырттады. Мыкты. Эми кетпей тур, балбан, ушереки сенин Эмне эле кылып атат? балбанчылыгыңды атабыздын батасы менен коштоп коелу. Эмне болуп атат? Жерге түшүп алганбы бирөө? Ассалому алейкум, туугандар! Асылбек. Мынакей, достор, бизге ачык айрым көрсөтүп берди. Тоюң ут Кайсы болсун. Улактар тээк менен, кайсы улактар жип менен. Тойлорду бере бер. Кайсыңызды жерден чыкканын, мынакей, эми өзүңүздөр көрүп баалайсыздар. Жакшылыгыңды көрүп, ынтымакта болуп, ырыс кечиктүү болуп, Алла Таалам колдоп, кыдыр жылоолоп, Жок. дайым ушу Жана бирөөнүн эмне каалаган патикасынан тартып болсоң, атты эле. ошону Алла Таалам берсин. Дайым омин, омин, Алла акбар. Мырзабек аксакал бата берип өттү бул жактан. Соңғы Болду, салым. болду. Соңғы Акыркы салым. деп. Айдагыла эми, айдагыла. Күн кирип баратат, айдагыла. Беш тай, беш төө, беш торпок менен коштолот чекит эми. Достор. Балбандарга бир кол чаап Азыр эле койгула. колу менен жамсап Чүрегилем, өттү. Басмайылды бекем тарткыла. Беш тай, беш Ат торпок. үстүндө ооп калгандан Беш сактасын. төө, бир Көмөлдүрүк салынат бышык экен. болсун. Бир коюлат Куюшкан экен. чап Басмайылдан ооп калгандан сактасын. Эми акыркы салым кимге насип кылат, бирге көрүп Байыш, туралы, достор. келдиңби? Байгелүү, келдиңби? Бара келди. Курманкул акенин абамасы менен келдиңби? Кол чаап койгула, Байыш Ниязов. Кынана сурулган кылычсың. Достор, Байыш Ниязовдуку эсеп болгон экен. Төө, беш торпок менен. Бир төө, беш торпок менен сыйланып атат. Такымындагы тулпар. Жанагы салым Курманкул Байыш балбандыкы жетип барган экен. Абам аргымагы менен салды, кол чаап коюңуздар. Мына эми гана Бар келген болсун, экен Байыш. борбордук трибунага. Жол баштоочусу. Курманкул агабыздын Қырғызстан Обама Республикасының аргымагы менен. Көкпар Федерациясының президенті Құрманқұл ағамыздың Баракелде. абан аясымды сәйгүлігі менен Баракелде, кут бір болсун, кут түйе, болсун. бес өгізді міне Ал кезде Манас Ниязовду Байыш көрсөтүп атат бизге. Ниязов салды, құрметті ағайындар. Эки шыйракты бирдейинен кармап турат Манас Ниязов, бір достор. түйе, бес өгіз салынды. Вай, баракелде, Құрманқұл камчыны кырша ағамыздың тиштеген экен абан Манас. аясымды сәйгүлігі Эми менен кандай болот? Қазіргі салымды Эми кандай болот? міне Алдынан кочу Байыш балбан Ниязов жулкунтуп, шабандоз салды. атын Міне, камчылап құрметті ағайындар, жетелейин деп аткан бес учуру. түйе, бес Байыш тай, Бауыш бес өгіз Султанбеков салым, карама каршы соңғы турат салым. жанында. Ал Артында Бакай балбан жүрөт. жасаңыздар. Манас Кетти, достор, Манас Ниязов Манас чыкты. шабандоздың тақымына түсті көкпар, соңғы салым. Манас. Манас Ниязов баратат. Баракелде, Досжан, Досжан Қазақстан баракелде. Республикасынан келген. Мынакей, достор, Досжан, акула аргымагы менен, ак боз ат менен Келіңіздер. кара кылачы жигиттер. Акула! Эмне деген салым бул? Чачырап баратат, таамай баратат. Бул жерде, ой, ой, күйөрмандардын ызы чууга бөлөнгөнүн карагыла, достор. Кыйкырып атат. Шаңга бөлөндү го ат майдан. Баратат Манас. Жетип бара алабы, жокпу, достор? Адегенде канжар жетелеп бараткан экен. Баракелде, ойбой, таштады мынакей. Салымды Асылбек ағамыздың аты. 15 салымды бир ала турган болду Манас Ниязов бүгүн. Эй, баракелде! Беш тай, беш төө, беш Момунча торпок. кулалы таптап кош кылган. Акула. Асылбек байкебиздин Ушул акула баракелде. аргымагы менен салды. Ушул достук, ынтымак улакты бизге Манас тартуулаткан Ниязов болду, кол чаап коюңуздар. Асылбек агабыздын Беш манжа, беш улуттун ынтымагына. акула аргымагы менен Кел, Манас Ниязов Манас! бул улакты жыйынтыктап атат. Той ээси Асылбек мырзанын Бүгүнкү улактын, достор, Алладан сураган төрт салым ырыскысы. менен рекорд койгон Кел, Манас Ниязов. Манас. Төрт салым менен. Асылбек ағамыздың бауыры, Қазақстан Бүгүнкү улакта Республикасынан эң көп келген міне Дәурен салым ағамыз. салган балбан. Сізге де осындай Кыргызстандын той жұғысты сыймыгы, болсын. Қазақстан Кыргызстандын Республикасынан жылдызы келген Ашыр ағамыз, сізге де осындай Ниязов, той жұғысты Манас болсын. Міне, қазіргі салымды Мынакей, бес карагылачы, түйе, бес тай, күйөрмандар бес кандай өгіз коштоо салымды көрсөтүп той аткан. иесі Асылбек ағамыздың ақыл аясымды сәйгүлігіменен Мынакей, Баян угузуп Манас коеюнчу мен сиздерге. Ниязов салды міне. Баракелде, мынакей, калыстар өздөрү кол берип Досжан палуан, коштоп атат. Бақдәулет палуан, кел. Куттуктайбыз, достор. Манас Манас! Ниязов. Сени ысымыңды ошон үчүн үчүлтүк Акула. Манастан коюлган бекер эмес экен. Атактуу Улуттун мына жакшынакай акула аргымагы. Той ээси Асылбек мырзанын, кыргыздын атуулунун акула тулпары менен салдың. Мынабу Манасты бир кубаттап койгула ат үстүндө. Куттуктайбыз. Саждага башың Куттуктайбыз. ийип, жай намазың жайылып, беш маал Баракелде. намазың тургузган Манас Ниязовду кубан кабыл болсун. албетте чын жүрөктөн куттуктап Илгиз, өтөбүз, жанына достор. кел. Мынабу Манастын Ой, чекип ой, ой. койгону, жан дүйнөнүн ыйманга толгону. Мынандай Манас деген жигит, Манас деген ысымга ушундай татыктуу болуш керек. Асылбек мырзанын беш төө, беш тай, беш торпок менен Мынакей. сыйланды. Беш тай, Асылбек беш төө, мырзанын беш акула торпок. аргымагы менен Жарыя кылып аткан маңдай учуру бизге чекитти азыр койду. комментатор. Жигиттин мыктысы сенсиң. Келгиле. Куттуктайбыз, Манас достор. Ниязов bugungi to'yimizning qahramoni. Кыргыздын To'y сыйлыгы sohibi Asıl akamizni Manas! omadlari bilan tashlab omadlarini bersin. 5 салым менен To'y бирдей, sohibi 15 салым менен Asıl бирдей akamizni akula omadlari bilan tashladi. сыйланып аткан салым. Келгиле эми. Момундай Баракелде. бир тууганыбызга Салам алейкум. Алладан уул Казак сурап бауырлар алган келген ата экен, достор, энесинин улака. ыраазычылыгына кыргыз элинин мүдүрүн улай берсин, бөлүнгөнүн куттуктап жыйнай айтып берсин баратат деген Манас батага Ниязов тынч болуп жөнүндө. койсоңор. Тынч болуп Казак койсоңор. Манас, туугандарыбыз. кел, микрофонду беребиз. Ай, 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 кут болсун, кут болсун. Эмне дейбиз, мына акабыздын тою өтө жакшы өттү, чындап чачты, садака кылды. Ушундай акаларыбыз көп болсун, өмүрү узун болсун. Той жакшы өттү, келген палбандар ыраазы болуп кетиңиздер. Ушундай тойлордо, жакшылыктарда көрүшүп жүрө берели. Мен Каалоо, сыйлаган тилек. палбандарга дагы чоң рахмат. Манас Ниязовдон. Өмүрлөрү узун болсун. Судьяларга дагы чоң рахмат, элге рахмат. Ушу кетпей жакшы, кетпей жакшы коштоп, кулакты кызытып бердиңиздер, чоң рахмат. Ушу уюштургандарга да чоң рахмат. Ушинтип баары жокту коюп, ушундай элге дагы условия кылып берип, тойду кызык кылып берди, рахмат чоң. Ушинтип жакшылыктарда жолугуп жүрө берели. Омин, омин. Келген коноктор дагы рахмат, Алла ыраазы болсун, барды келдибиз үзүлбөсүн. Міне, құрметті ағайындар, соңғы салым бес түйе, бес тай, бес өгізді. Қырғызстан Республикасында көкпар әлемінде ойып алар орны бар. Ниязовтар отбасынан шыққан міне Манас Ниязов, Тойхана Асылбек ағамыздың Акула есімді сәйгүлігіменен соңғы Акула салымды аргымагы менен салды. Манас Ниязовду дагы Баршаңызға мактап, осындай той даңктап өтүп аткан нәсіп учуру. етсін. Той тойға ұлассын, ағайын. Амин, Аллаху акбар. Баракелде, баракелде, достор. Мынаны карагылачы. Кана. Эмне дейбиз? Эмне Амин. деген мыкты көрүнүш болуп атат Жыйын, бизге. келиңиздер, бүгүн өтө чоң той болду. Алла ыраазы болсун. Келиңиздер, мына бүгүн уюштурган акыркы сорун мына Манас балбанга насип кылган экен. Ош области, Өзгөн районунун палбаны Манас балбан. Өмүрүң берсин, Манас. Аллахым берген белек бизге бул биздин Манас балбан. Манас, билегиңен күч кетпесин, укам. Өмүрүң узун болсун. Бүгүн той берген, ихсан кылган, садака кылган. Ушул бүгүн Асылбай акебиздин өмүрү узун болсун. Азиз, бар бол, бай бол, досум. Элге дайым дуа берип, бүгүн уюштурган мына Илгиз, мына судьяларыбыз өмүрүңөрдү берсин, элибизде жакшылык тойлор. Кана, амин. Аллаху акбар. Рахмат. Болду, болду, кой бер тегени, эсеп. Болду, болду, болду. Достор, Болду, ушундай оюнду чагылдырып берген Жигиттер, болду эми. биздин Болду деди го. Болду, болду, болду. оператор жигиттерге, бул жерде Я мына жерди ондогон ачкыла эми, жигиттер, ачкыла. 20га жакын кыз жигиттер кызмат кылышты. Баардыгына терең ыраазычылык билдиребиз. Кандай Болду. тарыхта кала турган бизге кадрларды көрсөтүп беришти. Баракелде деп Ала калабыз. Буханын балбаны, Мынакей, Манас Куба Ниязовдун балбан. айланасында курчанган баардык күйөрмандар дагы эле баракелде. Карагылачы, эмне деген улак болду. Бата тилеп калалы. Ой, бой. Келгиле. Мынакей, күйөрмандардын курчоосунда Манас Эми. Ниязов адаттагыдай эле. Максат ажы, келиңиз эми. Эл аралык көк бөрү ассоциациянын президенти Зулушев Курманкул Токторалиевич, келиңиздер, жолду ачып коюңуздар эми. Баракелде, куттуктап калабыз биз дагы. Ноокат Жалил. Калыстарды Ноокаттык көрсөтүп атат Жалил бизге. балбан. Акыл, Сени Ак Ак жол чакырып атат, кел бияка. Эдил каякта жүрөт? Мыкты калыстык кылган Келгиле. биздин калыстарыбыз. Биздин каналга. Көмөктөшкөн баардык ушул жердеги Келгиле эми, кыз бата кылалы, жигиттерибизге терең келгиле. ыраазычылык билдиребиз, достор. Өтө жогорку Максат ажы, деңгээлде келиңиз эми. кызмат кылып беришти. Эл аралык көк бөрү ассоциациянын Кудай буюрса, президенти Зулушев мыкты Курманкул качество менен Токторалиевичти чакыралы, биз келгиле. кайрадан коюп беребиз. Ала Букадан Куба балбан, Баардыгын Чаткалдан оюндун Нуку башынан балбан, аягына келгиле. чейин көрө аласыздар. Келиңиздер, аксакалдар. Бул күн тарых болуп кала берет. Досжан, Казакстандан келген Досжан, кел, өт. Жибергилечи мына Досжан балбанды. Жолун ачып койгулачы кадырлуу меймандардын. Міне, құрметті ағайындар, осы Асылбек ағамыздың аттары Қазақстан Республикасына барғанда, осы міне Досжан шабандоз, Досжан палуан шауып жүрген Ашир көкеміздің баласы. Казакстандан Досжан келген микрофонды беріңіздер, бір тілегін айтсын енді, конокторго құрметті сөз берилип аткан экен, достор, азыр. Ассаламу алейкум, кыргыз эли. Калайсыздар? Асылбек ага, той кутту болсун. Мына, достор, ошентип бүгүнкү достук ынтымак улагы Ар дайым осындай жыйынтыгына чыгып баратат. кутту болсун баары. Баардык келген күйөрмандарга, Бара баардык келди, алыстан бара ат атып келди. келген, Ата кошуна кабыл. өлкөдөн келген баардык балбандарга жана конокторго терең ыраазычылыкты билдиребиз. Ошондой эле бүгүнкү улакка кызмат көрсөткөн бул жерде калыстарга, кадр сыртында көрүнбөй калган жигиттерибиз бар, бир топ жигиттерибиз бар. Асыл ака, Баардыгына терең ыраазычылык билдиребиз. Ошону менен биргеликте ар дайым ден соолукта болуңуз. Жакыпбеков Асылбек агабызга, ушул достук ынтымак улагын уюштуруп берген агабызга жана Кыргыз Республикасынын Көк бөрү федерациясынын Жалал Абад областтагы жетекчиси Төлөбай уулу Илгиз бир тууганыбызга терең ыраазычылык билдиребиз. Мынакей, кандай гана мыкты улак өттү, достор. Бул күндөр дагы Келгиле. тарых болот. Баарыңыздарга Зулушев Курманкул Токторалиевич. ушундай той берген насип кылсын деп калабыз. Мына бул жакта дагы деле конокторду жоктомой уланып атат. Берген адамды Кудай ниетине жеткирсин. Тыңшап туралы, бата берилип атат, жыйынтыктоочу бата. Элибизде ушундай эр азаматтар чыгып, оюндарды уюштура берсин. Мына жаңы ипподром түшүп атат. Курманкул Зулушев агабыз, достор, Кудай кааласа, бир бата берип аткан экен. Эмдиги жылы Аламанга быйыл жайында спортзал салабыз. Ушунун баардыгына шарт түзүп аткан Садыр Нуржоевичтин да ден соолугун Кудайым берсин. Келиңиздер, омин. Аман болуңуздар. Омин, омин. Келгиле эми. Асылбек мырзанын жакшынакай демөөрчүлүгүндө Жалал Абад мынау федерациянын жетекчиси Төлөбай уулу Илгиздин ассаламу алейкум дей турган бир кайрылуу сөзү калды эми. Илгиз. Мынакей, баяндоочулар Ассаламу алейкум. улакты жыйынтыктап атат ал кезде. Эки жактан келген коноктор. Тоолубай уулу Илгиз Улак болду, жигиттер. өзүнүн акыркы улактагы сөзүн, жыйынтыктоочу сөзүн айтып аткан учуру. Ар дайым ушундай элибизде, жерибизде тынччылык болсун, мамлекетибизде токчулук болсун, балбандардын билегинен күчү кетпесин. Алыстан келген Өзбекстан, Казакстандан келген балбандар кайтуу аман эсен үйүңүздөргө жетүүнү Аллахым насип этсин. Барыңыздар ден соолукта болуңуздар. Кубаныч акеге сүйлөп коюңуз. Омин. Дагы бир микрофон сунулуп атат. Омин. Урматтуу судья мүчөлөрү, Аксакалдардан го дейм. аксакалдар, башкаруучулар, жакшынакай Кубанычбек агабызга микрофон сунулган экен, достор. Жакшынакай тоюн уюштуруп бердиңер. Жакшы оюн болду. Кыргызстанда ушундай оюндар көп болсун. Ушул улак берген Асылбайдын ден соолугу чың болсун. Кыргыз эли мыкты жигити болуп жүрө берсин. Курманкул Токторалиевич айткандай, Кудай буюрса, бүгүн быйыл Кыргызстанда эки чоң стадион түшөт. Ошо Кудайым буйруп, ушу палбандардын батасы тийсин. Омин, барыңыздар аман болуңуздар. Рахмат, чоң рахмат, аман эсен жетип алыңыздар. Болду, бүттү улак. Жоктомой жок, келбегиле, болду. Ыраазы болуңуздар. Асылбек акенин ушуреке беш мамлекет арасы ынтымак тоюнда калыстар Конокторго, балбандарга, ушул жерде кызмат көрсөткөн баардык кыз жигиттерге терең ыраазычылык билдиребиз. Аман эсен жеткиле. Абдуллажан, сага. Жана ошондой эле Жанка мырза, каяктасыз? Барсызбы? Бар болгула. Эки дүйнө бактылуулукта, эки тизгин бир чылбыр болуп үзөңгүлөш болсун. Көрүктүү сүзгөн кызды, ажап туруп сиз бирени сайраган.